Бердіқожа Биназаров. Гүлік аттың тағдыры. Шығарманы оқыған жана аудиолаштырған Әділет Чубаков. Қымбатты оқырман, сіздің қолыңыздағы бұл кітапты автор сұлу қызменен Гүлік аттың тағдырына кенен тоқталып, құрч оқияменен шағылдырған. Албетте сулу кыз менен Гүлүгат тээ илгертен талашка түшүп келгени белгилүү. Бирок баардык эле сулу кыздар жашоодон өз бактын таба алган эмес. Бирок кыз алгандыкы Гүлүк баккандыкы дегендей талашка түшкөн болуштун кызы Нурсулуу менен аттаптаган Нурматтын ортосундагы мамиле жана жылкы арасында билинбей жүргөн Кергашка аттын бага ачылганы кенен көркөмдөлүп курч мааниде берилди. Бул чыгарма сиздерди кайдыгер калтырбайт деген ойдобуз. Биринчи аудиобап. Сулуунун сүрү, Гүлүк аттын давышы. Тээ алыстан асманга сапырылган чаңды жиреп, гүлүккө түшкөн аттардын карааны үрүл-бүрүл көрүндү. Ат чабышка түшкөн аттардын караанынын көрүнүшү чыдамдары кете күтүп турган калың элге жан киргизип, баары текши жол талашып жан алдарга албай, аяк шилтеп келе жаткан гүлүк аттар жакка тегилип, кадимкидей жандана түшүштү да, баары ал тарапты карап калышты. Билинбегенмен бул ат чабыш оюнунда канча аттын бага ачылып, гүлүккө чабылып, озго илинип, элге таанылат, аны билбейбиз. Бирок гүлүк аттагы гүлүккө түшсөм деп тилек кылат деп айтылат. Жакшылап баам салып карасак, гүлүк атта жөн эле жерден чыкпайт жана озго алына бербейт. Гүлүктү гүлүк кылган анын төрт туягы жана атты багып кыл табына келтирген саяпкердин эмгеги натыйжа берери анык. Бул ат чабышта кайсы аттын бага ачылат ал белгисиз. Арыш керип чуркап келе жаткан гүлүк аттын баары биринчиликти талашып келе жатканы ар биринин чуркаган аракетинен эле билинип турду. Бери жакта чыдамдары кете кызыгуу менен жардап карап турган калың элдин көзү жапырт чабылып келе жаткан аттар да. Кимдин аты биринчи келет болду экен деген суроо баарынын кызыгуусун арттырып, көздөрүн термейтип бир нерседен куру кала тургансып ашыга карап, гүлүк атка болгон кумарлары ашып ташып, ар ким өз ойлору менен алек болуп, көз ирмебей демдерин ичтерине катып, тигиле карап турушту. Самый саяпкер эл катары бери жактан аттарды караганы менен кимдин аты биринчи келе жатат алыстан эле аттардын жүгүргөн кыймылынан жана алдыда озуп келе жаткан гүлүктүн кадам ташташынан аңдап билип ойго алаксып боюн бош таштап турду. Ооба, ар бир өнөрдүн ичине каткан сыр бар. Самый саяпкер дагы сырын ичине катып келе жаткан аттарды үмүт менен караган элдердин арасынан Күрпүк Карыяны кызыгуусу арта карады. Анткени алдыга чыгып анын аты келерин аттар айталганы чубатуудан өткөндө эле билген. Чындап алганда ал аттын кыл табына келгенине жана жигине жете жакшы тапталганына абдан кызыккан. Бир кемтиги жок тапталган акжал деп аталган кула жылкыны бир көрүп кыл табына жете тапталганына кызыгып билген эле алдыга озуп чыгарын. Анын соңунан эки асый торугашка ушул айылдын аты келерин да божомолдоп байкап койгон. Айткандай Күрпүк Карыя бала кезинен жылкы баласына кызыккан жана буга чейин далай аттаптап ат чабыштарга ат кошуп келген. Бирок улам ат чабышка салган атынын кемчилигин аты экинчи же үчүнчү болуп чыгып келгенден соң билип калчу. Эки жыл илгери эле ушул ак жалындагы ат чабышка салып экинин соңунан келгенде гана анын жүгүрүп келе жаткан абалынан жана арыш киргенден улам билген эле гүлүк аттын бир кемчилиги ичинде калганын. Ошол кемчиликтерди улам улам жоюп олтуруп бул жолу ак жалды кыл табына жеткире тапталганын гүлүгүнүн эч кемчилиги жок экенине толук ишенген болучу. Уакыт алга жылган сайын намысталашкан аттардын карааны сапырылган коюу чаң менен бирге жакындап келе жатты. Ат кошкондор эбак чыдамдары кетип бир топ алдыга жылып жетишкен. Аш берген Сурманбет эл жакшылары менен өзүнчө дөгүрсүп дөңсөдө олтурат. Башында суусар тебетей бүчүргү катар көктөргөн кемселдинин жакасын ачып койгон көңүлү жайдары. Бирок аттар дагы бир топ убакыттан кийин марага келери белгилүү. Сурманбет катар олтурган дулаттан үнүн жай чыгарып шыбырап сурап калды. Ток пейил тартып. Дулат, сенин баамыңда баш байгеге татыктуу кимдин аты болот? Деп суроо берип, анан анын жообун күтүп тигиле карап туруп калды. Бир жагынан чыдамы кеткен дулаттан өзү күткөн сиздин ат чыгат деген сөздү айтат деп күттү. Бирок ал бир азга үнсүз отуруп калды. Дулат орто бойлуу болгону менен ол бурлуу жана толук денесине жараша үнү дагы абдан жоон чыгат. Бул жалганда ашыкча толук болуунун деле зарылчылыгы жок. Дулаттын күч менен ынтыга дем алганы эле бери жактагыларга угулуп
ыңгайсыз абал тартуулап турду. Берилген суроого дароо жооп бербей, чуркап келе жаткан аттар жактан көзүн албай карап туруп, билбейм. Менин көзүмө казактардын чылкы кара аргымагы чубатуудан өткөргөндө эле, жана айткандай көзүмө бир башкача көрүндү эле. Эгер ал атты чапкан чабан десе эле жолдун алыстыгын билбей, атты үзө чаап койбосо, ошол атчы күрпүк карыянын акчалы келишинен менин күмөнүм жок. Самый саапкерден дагы сурасам ачылып, эч сөз айтпай койбодубу? Негизи эле саапкерлер абдан сырга бекем болушат. Андан сиздин кошкон карагашка аркмактын тапталганын сурасам, таптоодон кемчилик кетип калган, эки апта илгери мага көргөзсөңөр болмок деди. Бул сөздү укканда Сурманбет жаман көз менен карап, жактырбаганын миргизип, оозун чормойтуп, ошол ач күзөндө болгон ары кабышка эмнени кыйрат билиптир. Жан койсо баары эле билер арман болуп чыга келишет. Кыйын экен, өзү деле басып келип, атты көрүп койсо болот беле? Минтип аттар айдалып кеткенден кийин кемчилик таап, анан сын айткандага ким коюптур? Дулат бул айтылган сөздү кулагынын сыртынан кетирди. Анткени Сурманбеттин өзүнө эки жолу айткан. Атты таптаган Кубат экөө самый саяпкерге атты көргөзүп алалы деп. Бирок өзү терс аяктанып, кыялы кармап, каршы сөз айтып койгон болчу. Эми минтип баш байгиден куру кала турганын жүрөгү менен сезип, күнөөнү самый саяпкерден издеп турганы Дулатка такыр эле жаккан жок. Сурманбет ачуусу келгенин билгизбегенге аракет кылып, сапсары болгон калдайга мурдун сылап, катар олтурган Касымбек болушка кайрылды. Аттардын караны жакындап калды. Кошкон атыңыздын караны көрүнөбү? Бул берилген суроого болуш кош көңүл жооп берди. Тиги чаңдан кайсы алдыда келе жатканы билинбейт го. Мен ушул элге таң калам. Алга карай жүткөнгөндө эле аттары алдыга чыгып келе калабы? Буйруган ат чыгып келет да. Эмне мынча бири берин жөөлөп жүткүнүшөт? Бир нерседен куру кала тургансып. Бирок Сурманбет, сен бекер кылдың. Байгени чен эле сайсаң болмок. Казактардын аттарын көрүп алып эле менде жан жок. Болгон байгени алар алып кетсе кандай болот? Таластан келген саруу менен кушчулардын аттары да жөн аттардан эместей. Менин бир билгеним кайсы ат биринчи келет, алдын ала билсе бир гана Шергазы же самый саяпкер билбесе, башка киши билбейт. Илгертен айтылган кеп бар. Колдо бар алтындын баркы жок деген. Сен самыйды колго алышың керек болчу. Анын атасы Борбудагы чоң саяпкер эле. Сурманбет аста гана өзүнүн көңүлүн көтөрүү үчүн болуш ал эмнени билет? Билсе өз ат таптап, күлүгүн ат чабышка салбайт беле. Баары эле аны макташат. Жүдөгөн бир абышканын азыр дарманы деле калбай калды. Көз деле алысты көрө бербесе керек. Сөз ушул жерге келгенде кийген кийими абдан жупуну, башындагы эски малакай бир жагына кыйшайып калган, арык узун бойлуу, бет чүкөсү чыккан кара тору жигит чуркап келип, байым, сиз кошкон кара кашка ат жолдо калыптыр. Аны алып келүү үчүн араба керек болуп калды көрүнөт деп көзүн чалтаңдата тил укканга өзүн даярдап жер карап туруп калды. Бул сөздү укканда Сурманбеттин өңү бузулуп, көзүнүн кареги чоңое түштү. Оюнда баш байгеге өзүнүн аты келет деген чоң үмүт бар эле. Анткени эки күн илгери түш көрсө, түшүндө аты биринчи чыгып келип жатканын көргөн эле да. Ошол көргөн түшүнө ишенип байгени чоң сайган болчу. Туугандарынын айткан сөзүн укпай, жаман түшүнө ишенет, жакшы ишине ишенет дегендей көргөн түшү чоң үмүттү пайда кылып, баятан бери ичинен сыр бербей олтурган эле. Андан дагы эртең менен ошол күнү короого кирип кашка атты караса, көзүнө бир башкача көрүнгөн. Кудум кыл табына келген күлүк сымал. Жигиттин сөзүн укканда көрүмчүнү көргөн адамдай өңү боппоз болуп, курган кишинин кулагы чуулдап, көзү караңгылашып кетти. Ат тең, намыс деген неме адамды эмне гана кылбайт? Азыр эле эч сыр бербей, ичинен ком коюп олтурган Сурманбет, катарында олтурган кишилерге ачуусу келгенин билгизбей, аста колун гана жаңсап койду. Нары кет дегенсип. Бир гана ооз сөздүн күчү адам баласын эмне гана кылбайт? Андыктан баарынан сөздүн күчүнө туруштук берүү баатырлык деп бекер айтылып калган эмес да. Сурманбеттин кабагына кар жаап, бир жерди тешеттиктеп, сөзгө келбей талмасы кармаган илдет адамдай нес болуп телмире жер карап олтуруп калды. Анан эмне кылат? Кашкатына ишенбеди беле. Эгер ага ишенбесе, байгени кыскартып айтмак эле да. Балким казактардын же башка аймактын аты чыгып келсе, болгон жыйган малынан кол жуйбу. Мына ушул маселе кабагына кар жаадырып, жер көчүп бара жаткандай абалга келе түштү. Эр картайса эрки кетет, аял картайса көркү кетет болуп, Сурманбеттин эрки кетти. Кирпиги жерге төгүлүп, кабагына кар жаап, сууз тартып отуруп калды. Чурулдаган элдин ызычуусун укканда жок. Ээн талаада жалгыз калган адамдай нестейди. Ушул аз убакыттын ичинде эмне деген гана ойлорду ойлогонго жетишти. Аттиң сана адамды кандай өзгөртөт жана убайымга туш кылат. Аз убакыт илгери эле өзүн бактылуу сезип турбады эле.
Az ötpөй аттардын караны жакындап, марага башка аттардан буду ат малдыга өңү ашы билинбеген чуркаганы шайдот, болгондо несин тер баскан ат жакындап келе жатты. Ушунча алыс жерди басып, арыш кергени көңүл толоорлук. Бул алдыда келе жаткан аттан элдин көзү өтүп кетти. Ат чапкан бала элге жакындаганда чоң атасынын атын айтып, үнүн барынча уран чакырып калды. Кыйкырганда үнү каргылданып, толкунданганы билинип турду. Гүрпүк карыя ушул уранды уга албай эле турду элем. Калдайган төбөдөйүн башынан алып, алдыга калдаңдап чуркап чыкты. Аксарбашыл, аксарбашыл, менин атым, менин атым чыкты деп жан алгалбай калдастап алган. Анан эмне кылат? Атынын алдыга чыгып келишин канча тиленди, жана канча эмгек коротту. Эми минтүү эмгегинин акыбеты кайтып, намыска жарап аты алдыга озуп келгени билинбегени менен эмне деген гана кубаныч тартуулап, көзүнөн жашты киретти. Бул да болсо азарттын жеткен чеги. Бери жакта турган дуулат чыгып келген атты кызыгуусу арта карап, кубанганы жүзүнөн билинип, аш эсине карап: айттым беле, Күрпүк карыянын аты келет деп. Сурманбет, дагы жакшы. Баш байга биздин айыл эле калды. Дегенде Сурманбеттин кабагы ачыла түштү. Эх, дүнүйөң менен куруп калгыр. Дүнүйө үчүн адам эмнеге гана урбайт. Экинчи болуп казактардын аты эмес, дагы айылдык эле Сагынбектин аты келди. Бул атты Самый Сайыпкер өзү таптаган. Андан соң араң аяк шилтеп, Таластан келген жерди кашка ап келди. Калганы көзгө деле көрүнбөй калды. Ат сүргөндөрдүн үнүнө кошул ташыл, элдин чуулдаганы айлананы жаңыртып, ызычуудан кулак тунду. Күрпүк карыя атынын эр токумун шыпырып алып, нар жакты көздөй жетелеп кетти. Демеле сүйүнүчүндө чек жок. Көзүнө келген кубанычтын жашын сүрткөнгө дарманы жетпей, кудум түш көрүп жаткан адамдай, аты чыгып келгенине ишин албай, абдан катуу толкундан алганына калың эл да күү болуп турду. Эх, курган жанай, ушул жашка келгени азыркыдай сүйүнүч жүгүн артынбаса керек. Билинбеген менен аттагы адамдын кадырын көтөрөт белем, демеле акчалды тегерек деген кишинин көптүгүнөн баш айланат. Самый Сайыпкер жакын басып келип, аттын ээсин элден окчун чыгарып: Көрпөк, тилди алсаң бир баладан атты үйүңө жетелетип жиберсеңчи, суук көздөргө чалынтпай, эсиңе түйүп кой. Аса байлап түн ортосунда бир чака гана жылуу суу бер дагы анан чөп сал. Азыр аттын ичи ысып, бир тамчы суу көзүнөн учуп турган кези. Эртең өзүнө келгенде гана сугар. Күрпүк карыя башын ийкеп, ал жагын билем. Андан көрө туягын эмне кылам? Карачы, жарылып кетиптир, деп аттын туягына көз агытты. Чын эле таштак жолдон бала билбей, катуу чаап өтүп койсо керек. Акчал, ат болсо дагы биринчи келгенине мактангансып, эки жакты элеңдеп карап, ушул бакытын, кубанычын кимдир бирөө менен бөлүшө албай тургансып, аста көзүн ирмеп койду. Эх, чынында эле ар бир күлүк аттын дагы тилеги ушул белем. Билинбеген менен акчал аттын абалы, кабагы ачык адамдай көздөрүнөн сүйүнүчтүн белгиси билинип турду. Дем алганы улам калыбына келип, көңүлү ачык. Ушул күн үчүн, ушул жеңиш үчүн жашап келгенсип, акчал башын өйдө көтөрүп, окуранып койду. Күрпүк карыя бир жаш баладан атты үйүнө жетелетип жиберди, сактангандын амалы кылып. Бир кезде баш байге берилүүчү кезге да убакыт келип жетти. Сурманбет кара күчкө кабагын ачкан болду. Анткени аламан байге менен баш байге өз айылында калганы аз да болсо көңүлүн көтөргөн эле. Күрпүк карыя жөн эле өзүнө убатпай Сурманбеттин жанына басып келди. Байга ала тургандардын ызычуусун үнү жоон дуулат басты: Калайык, шашпагыла, байге берилет, алгач аты чыгып келгендер мында чыккылачы, деп секини көргөздү. Алдыга умтулуп Күрпүк карыя чыкты да Сурманбеттин көз карашынан эле билди: байге толук колуна тийбесин. Бирок ага деле кайыл болду. Эң негизгиси эмгеги кайтып, таптаган аты чыгып келген эле өзү үчүн чоң сыймык, байкоосуз келген бакыт болду. Күрпүк карыя ойлогондой эле Сурманбет минтип айтты: Аламан байге менен баш байгеге ээ болгон биздин айылдыктар, силер шашпагыла, эл тарагандан кийин байгени өзүм берем. Азыр үчүнчү, анан онунчу келген аттарга байге берилет. Келген коноктордун байгесин берип алалы, деп жасакерденип, жылуу сүйрөп койду эле. Бул айтылган сөз деп көрүп, Сагынбек экөө үндөбөй элди карап туруп калышты. Бир аздан кийин жүрөктөрү түпөйүл тартып, четке чыга беришти. Байге таратылып бүттү. Кеч күйгүн болуп калган кезде келген коноктор тамакка чакырылды. Сурманбет ушул жерден куулук кылып, Күрпүк карыя менен Сагынбекти сыйлуу коноктор менен бирге уча тартылган чоң табакка отургузду. Алыс жакындан келген эл жакшылары менен табакташ болуу да билинбеген менен чоң сыймык. Тамак алдыга келген кезде төрдө олтурган сөзгө сараң, анан өзүн набаттуу алып олтурган сыйда кийинген сакалдуу киши сөз салып калды: Сиздин атыңыз биринчи келди, келгенде дагы башка аттардан бир топ алдыга озуп келди,
ушунча алыс аралыкта. Атыңызды өзүңүз таптадыңыз беле? Же таптаган саяпкериңиз барбы? Күрпү карыя бул чоочун кишиден бир сырды байкады. Бир караганда көзгө сүрдүү көрүнгөн бул киши Кошкордон келген ырсалы болушу эле. Атты өзүм таптадым. Бул ат ушуну менен 3-чү жолу ат чабышка салынып жатат. Улам ат чабышка салган сайын мен бир кемчилигин байкап, быйыл биринчи келип, баш байгени алардын алдынан ала билгем. Күлүккө чабылуучу тапталган ат кемтиги жок тапка келген кезде турган турпаты менен эле сыр берип каларын мен ушул саан байкадым. 2 күн илгери өзүм минип бастырып чыгып, эн жерге келгенде оозун кое берип чаап көрдүм. Ошондо эле билинген табына келгени. Бирок бир кичине кемчилиги бардай сезиле берди. Ал эмне кемчилик экенин биле албай койдум да, эл барбаган тынч жерге барып, атты отко койдум. Ат оттогон жок. Тынчтыкты каалагансып турганын байкап, эр токумун шыпырып алдым да, өзүм нар басып кеттим. Кеминде эт бышым убакта гана шырп алдырбай жанына келсем, ат турган калыбында гана көзүн жумуп турган экен. Көрсө бир уйкусу канбай калганын дароо байкадым да, анан кайра изиме кайтып, нар жакты карап олтурдум. Ошондо да көзүм башка жакты караган менен болгон дитим акчалда болду. Ат таптаганда өзүнчө бир мүшкүл. Андан дагы ат таптоонун кумарына алдырган киши катын баланы эстен чыгарып, болгон дитим бир гана атка бийлетип жиберет. Ар бир ишти берилүү менен аткарган киши гана жетишкендиктерди багындырат. Мен аттын кабагына карап тамам эле жасап калгам. Ал турсун уктасаң түшүңдөн, ойлонсоң оюңдан ат кетпей калат экен. Бир жакка барып келгендин ортосунда кадимкидей атты ойлоп санаа чеге түшөсүң. Мен ар карап отурганым менен бир жакта турган аттын ар бир кыймылын жүрөгүм менен сезип турдум. Бир топ убакыт өткөн кезде гана башын жерге салып оттогон болду. Анын башын жерге салып оттогонун карабай туруп билдим да, акырын жанына басып келип, аттын оттогонуна көз салдым. Курсагы ток экенин ушундан билдим. Чөптү үстүртөн гана үзүп жеп, ток пейил тартып турганы да мени ойго салды. Качан күн ылдыйлап бара жатканда атты токуп минип, бастырганда эле билинди табына келгени. Ал күнү этин ысытып келип, асабайлап коюп, дагы бир топко карап турдум. Бирок таң ашырбай, атты түн ортосунда отко койдум. Ошондо аттын чөп жегени да мага бир сыр берди. Ал турсун аттын жанынан алыс кете албай, буйдалып, кандайдыр бир күч мени кетирбей кармап турду. Бул жашоодо биз билбеген дагы көп нерселер бар экенине мен ошондо гана нагышендим. Айсыз караңгыда көзүмө аттын элеси даана көрүнүп турду. Кудум денесинен нур чачырап тургансып, эмгегим кайтарын билип, үйгө келип жатып алдым. Таңга жуук көзүм илинип кеткен экен. Негизи эле таңкы уйку кандай таттуу. Уктап жатып түш көрдүм. Түшүмдө акчалатым көп аттардын арасынан сорулуп чыгып, бийик секчеге биринчилерден болуп секирип чыкты. Анан артынан башка аттар секирип чыга баштады. Кээ бир аттар секичеге чыга албай жыгылып да калып жатышты. Бир кезде иттин үргөнүнөн ойгонуп кеттим. Көзүмдү ачсам түшүм экен. Дароо эле көргөн түшүмдү жакшылыкка жоруп, дароо сыртка чыктым атты караганы. Анан бүгүн эртең менен аттарды чоботкан кезде дагы атым башка аттардан көзүмө бир башкача көрүндү. Күрпүк карыянын сөзүн эч ким бөлгөн жок. Качан гана сөзүнүн аягына чыкканда алиги болуш минтеп суроо салды. Атыңыз канча асый болуп калды? Баамымда 5-6 асый болуп калса керек. Күрпүк карыя ушул жерден сөздөн жаңылып калды. 10 асый болду деп эле ашык жаш берип койсо эмне? Ичинде кири жок карыя, кайдагы 6 асый? Болгону 3 асый. Бышты кезинде бир жолу ат чабышка салынды. Анан бир асыйында салынды. Азыр 3 асый. Али жаш, дагы көп жолу ат чабышка салынат. Бул сөздү укканда ырсалы болуш. Карыя, эгер макул көрсөңүз атыңызды мага сатыңыз. Эмне сурасаңыз берем. Сиздин ат мага жагып калды, деп өз оюн билгизди. Бул айтылган сөз менен эле аты сатылып кетип жаткансып, карыя шашып калдастап калды. Сатпай калайын. Канча жыл издеп күлүк таппай жүрүп араң жетсе. Бул атты кулун кезинде кудамдын үйүнө барып кадыр салып жатып алып келген. Ырсалы болуш эми дагы суроо салып калды. Кудаңыз ким? Жана кайсы уруудан болот? Кеминден, Жантай уруусунан. Кызымды улуу бала салган. Кудага барып таң эрте желенин жанына барсам, ошончо көп кулумдун ичинен бир сары кулун көзүмө бир башкача көрүндү. Көзүмдү ал кулумдан албай карап туруп калганымды көргөн кудам Дайырбек жаныма басып келип калды. Мен дароосун алып жаткан кулумдун дайынын сурап калдым эле кудам. Бул кулумдун энеси тиги четте турган Кулабе, ал бете мындан 6-7 жыл илгери казактарга барып жылкы тыйып келгенде менин үлүшүмө тийген. Анткени менен 2 жылда бир тойт,
бирок кулунун жакшы карайт. Сүтү коюу, эмчеги жумшак анан жоош бе. Келиндери мал бени сааганды жакшы көрүшөт. Мындан 2 жыл илгери тууган кулун ургачы болчу. Быйыл эркек тууду. Тегесиз жактырган кулунду дегенде мен 1 жылкы берем. Күзүндө энесинен бөлүнгөн кезде келип алып кетем деп болбой койдум. Кудам жакшылык кыйыктанды. Бирок мен болбой күзүндө бир чоң боз бей жетелеп барып алып келгем. Анын себеби мен кулагынын гүлүк чыгарын бир көрүп эле билгем. Ырзалы болуш эми бир топ коюнсуз олтуруп, "Карыя, эми сиз мага конокко келиңиз да. Болгон жылкыларымдын ичинен гүлүк чыга турган жылкы баласын таап бериңиз. Эгер таппасаңыз, гүлүгүңүздү сатыңыз. Менин көзүм түшүп калды сиздин акчалы гүлүгүңүзгө." Карыя эми гана бир чоң балеге кабылганын билип, бул сунуштан кантип кутулуп кетүүнүн амалын ойлоп, бир саамга үнсүз туруп, "Болуш, сиз эми мени кыйнабаңыз. Карыганда кайда барам? Азыр көздүн нуру кайтып, жылкы баласын таптаганга жана тандаганга дарман деле калбай калды. Андан көрө саамый сайыпкерге айтыңыз бул сунушуңузду. Ал мага караганда жаш, анан дагы атты жакшы сынайт. Колдо бар алтындын баркы билинбей жүрөт. Ал киши мага салыштырмалуу аттын жайын абдан өздөштүрүп алган. Баласын урмат жаш болсо да атасынын жанында жүрүп үйрөнүп алганбы? Анын дагы гүлүк тандап, бакканга жана таптаганга шыгы бар." Бул сөздү укканда ырсалы болуш, болор болбос көзүн сүзүп, бир нерсени ойлонгондой түр көргөздү. Анын бул абалын байкай койгон күрбүк карыя, "Болуш, сиз мага туура түшүнүңүз. Дегеним ушул жашка келгени биринчи жолу атым Аламан байгени алганына абдан толкунданып турам. Адам баласы бул жалганда ийгиликке жеткенде гана абдан толкунданат белем билбейм. Атым чыгып келгенден бери бир орунга олтура албай калдым." Болуш мыйыгынан күлүп, "Аттын эси сиз эле эмес. Силердин уруунун ал турсун аймактын эли бүт толкунданып жатышат. Баш байгени алган аттын ээсинин эмес. Аны таптаган сайапкердин эмгеги чоң." Сөз ушул жерге келгенде сырттан Сурманбет өзү баш багып калды. Эт кандай тартылды болду экенин билүү үчүн. "Ооба, тасмалды кенен жайып конок тосконуң бир тең, этти тартканың бир тең. Эт тартуудан кичинерээ кемчилик кетип калса, анда чоң сөзгө сынып, сынугуп калгандан өткөн кордук жок." Ырсалы болуш учурдан пайдаланып, колун суулук менен сүртөп, "Сурманбет, Аламан байгени алган аттын ээсинин маңдайы жарыла сүйүнүп турган кези. Эми эмгегин баалап, айтылган байгени бергендей бол. Айыл үстөмдү кылып бербей койбой. Бул киши минтип карыган да таптап, таптаган аты биринчи келип намыска жарап берсе, шагын сындыра көрбө." Сурманбет калып күлүп, "Эң негизгиси байга айылыбызда калганы бизге олжо болбодубу? Тиги казактардын күлүгү чыгып келип байгени алып кетсем болот эле. Бул жолу күрпүк карыя менен Сагынбек абдан керекке жарады. Байгелерин кантип бербей калайын. Баарынан дагы баш байге менен биринчи байге бизде калганы чоң сыймык, чоң утуш болду." Болуш үнүн жай чыгарып, "Сурманбет, бул жашоодо айтылган кеп бар. Бири кем дүйнө деген. Ал ушул айылыңдагы асыл адамдардын баркын билбей жүргөнүң мени катуу ойго салды. Эгер менин айылымда ушундай саяпкерлер болгондо, болгон жылкы баласынын арасынан күлүк чыга турган аттарды тандалат элем. Саяпкерлик дагы чоң өнөр, билинбегени менен. Эгер сен баалабасаң мага бер, мен көчүрүп алып кетейин." Баятан бери бул кишинин айткан сөздөрүн угуп кулактын кычуусу канды. Жылкы баласы дагы таптоого муктаж. Жылкы баласынан кандай күлүк чыкса да аны таптаган киши болбосо алдыга чыгып келбейт. "Мен эртең менен сенин кара кашка атыңды көрүп таң калдым эле. Ал кашка атың менин көзүмө чыгаан күлүк аттай көрүнгөн. Бирок мен ойлогондой сенин атың чыгып келген жок. Эгер менде саяпкердик өнөр болгондо айтат элем. Атыңды кошпо, орто жолдо калат, таптоо жетишпей калыптыр" деп. Билгендер сенден коркуп айтышкан эмес. Сурманбет жүйөлүү айтылган сөзгө муюп, бир саамга ойго алаксып олтуруп калды. Ой мүйүз тартып, тамак ичип олтурган коноктордун арасынан дагы элге кадыры сиңген калыс сүйлөгөн Мамыт карыя, "Күлүк ат менен сулуу кыз бир уруунун атын чыгарып келген. Мен ушул жашка келгени баш байге менен биринчи байгени катары менен бир айылдын аттары чыгып келип алганын көргөн эмес элем. Сурманбет, бул бир келген сыймык. Элиңди жакшы карап, аларга кайрымдуу бол. Иши алдыга жыла турган адамга белги ушинтип эле берилип калат" деп кара кесек эттен оозуна салып кемшеңдеп чайнаган болду. Жылуу сөз кимди гана жакшы ойго жетелебейт. Сурманбет тиги карыянын айткан сөзүнөн бир нерсени эске алып койду. Бир чети ал абдан туура сөз айтты. Оңбогондой чоң байге өзүндө калганынан дагы эл арасында эмне деген гана уудуу сөз айтылып жатканын ичинен ойлоп, элди сыдыра карап алды. Көп тубандан эл келип, ушунча ат чабылып, баш байге башка элге кетпей, өзүндө калганы эле эмне деген сөздү ичине камтыйт. Учаны алган төрдө олтурган элегеси аталган Карабек, салт боюнча учанын этинен кесип, жалпы табакта олтургандарга ооз тийгизип,
качан беш бармак алдыга келгенде гана сөзгө аралашты. Отурган ордунан копшолуп алып. Сурманбет, сенин атаң Кутман абдан жакшы кишиле. Анын жакшы киши болгонуна минтеп бүгүнкү окуя эле өзгү. Ат жабыштагы байге өзүңдө калды. Эреңиштен да жигитиң жеңди, балбан күрөштөн да бай келип алдың. Мунун баары сенин атаңдын жакшы болгонунан белги берип турат. Атаңдын пейили кенен адам болгонуна ушулар эле себеп болуп далилдеп турбайбы? Эми сенин кадырың дагы өстү. Тээ алыстан келген казактардан бери сага кызыгып, суктанып жатышат. Муну мен сага жөн айткан жокмун. Кадырыңды көтөргөн элиңе кайрымдуу бол деп айтып жатам. Сурманбет өзү сыйлаган тийгишинин сөзүн коштоп, албетте, элге кайрымдуу болом. Кайрымдуу болгонум үчүн эл мени колдоп, минтип атама аш берип жатам. Эми дагы алдыда көп иштер бар. Деп сөзүнүн аягын туюк бүтүрдү эле Карыбек. Сурманбет, көрбөйт деп угуру кылба, укпайт деп ушага айтпа деген сөз бар. Ашты абдан жакшы өткөрдүң. Эми бул эки аттын ээсин капа кыла көрбө. Күлүк атталашка түшүп келген. Азыр эле бул карыянын атына кызыккан ырсалы болуш атыңды сат деп демитип жатат. Бул атка бир гана ээс эмес. Сен дагы кызыктар болуп сактангандай болушуң керек. Уру кескиден. Ат жаш экен, көп байгени алып берет. Ат тең ырсалы айткандай, биздин элде ат таптыганды жеткиликтүү билген саяпкер болгон тебине. Менин ишенген күлүк атым алтынын соңу болуп араң марага келди. Бул саяпкердин өз ишин жакшы билбегендин бир белгиси. Деп аты артта калганын бир оз сөз менен билгизип алды. Тамак желип болуп, эл сыртка чыкканда Күрпүк Карыя менен Сагынбек эртише басып, үйлөрүн көздөй бет алышты. Арадан туура эки апта өткөндө ырсалы болуш Самый саяпкерди атайын ат чаптырып айылына конокко чакырды. Орто бойлуу аргынан келген чапчак, көзү көгүч тарткан Самый саяпкер эртең менен күндүн нуру жерге тегиз чачкан кезде атына минип бастырып чыкты. Жанына уулу Нурматты ээрчитип алды. Бир чети элге алымдуу болуштун атайын кадыр салып чакыртканына ичинен кубанса, жупуну кийим кийген уулу экөөнүн сырт келбетине капа болуп, эмгеги бааланбаганына ичинен сызып, аттын жалын тиктеп, өз ою менен алек болуп, жолдон көзүн албай келе жатты. Эң узун нерсе үмүт деп айтылгандай, ушул тарткан азаптуу күндөрдүн дагы аягына чыккан күн келерден үмүт бар. Сөзү менен байыткан, иши менен жарытпайт демекче, Сагынбектин аты чыкканда чоң бир нерсе алам деген үмүттү аткарылбай калды. Анткени Сурманбет сөзү менен гана байытып, иш үстүндө жарытпай койгонун көрүп туруп, кантип Сагынбекти күнөөлөйт. Жол бир топ арбып, айылы алыс калып, бир бөксө белеске чыга келишти. Бул убакта күн төбөгө жакындап, чоң шашки болуп калгандан белги берип турду. Өмүр күрөш, ал эми бакыт күрөшүп жеңгендик экенин ким тана алат? Жашоо үчүн керек болсо ар бир жан жаныбар күрөшүп, таң азандан күн батканга чейин ырыскы таап жеш үчүн жан үрөйт. Айтылган кеп бар, бир күндө беш тыйындык иш кылбаган адамдын жеген тамагы арам деп. Анын сыңары ар бир пенде иш кылышы керек. Бул жашоонун мыйзамы. Ата бала ой кучагына чөмүлүп кырга чыга бергенде, уулу Нурмат ат үстүнөн жерде жаткан аттын тезегин көрө сала: «Ата, бул аттын тезегин карасаңыз, ашып кетсе бир күн боло элек экен. Бамында жылкылар бул жерден оттоп кеткенине. Чыгаан күлүктүн чыккан бого али жумшак бойдон тура», деп өзүнүн баамчылдыгын билгизди. Самый саяпкер уулу көргөзгөн тезекке көз агытып: «Ээ балам, бул аттын тезегине сен туурасын айттың. Күлүк аттыкы экенинде эч талаш жок. Бирок биз бул жерден ал ат кайда кетти кантип билебиз?» Нурмат аттан секирип түшүп, ынтаа коюп аттын изин карады да: «Нак күлүк экен ата, нак күлүк ат экен. Туягынын издери да бир башкача. Анан жерди ойо басыптыр», деп нары карай бир топ жерге чейин басып барып: «Ата, бул жерге унаган түрү бар. Баамында өңү кар окшойт. Бир тал карагыл таап алдым». Самый уулунун баамчылдыгына жана берилип аттын изинен бир нерсе караганына ичинен ыраазы болуп, мыйыгынан күлгөн болду да: «Уулум, бир эле кара аттын жалы же куйругу кара болбойт. Тор аттын да жал куйругу кара болот. Бул жагына да көңүл буруш керек. Балким башка ат ал жерге унагандыр. Болду эми, атыңа мин, бастыралы. Күн кечтеп кете элек да баршы жерге баргандай бололу. Эл бийлиген болушту күттүрбөй убагында барганыбыз оң эмеспи? Ал киши жөн адамды конокко чакыра бербейт». Нурмат атына минип жатып: «Ата, болуш эмес, сизди керек болсо хандын өзү күтсө дагы аздык кылат. Сиз ал кишиге керек болгон үчүн чакырды, демек күтсүн. Аз болсо дагы наркыбызды сактап каада күтүп баралы. Болуштун өзүн эле эмес, жигиттер менен кошо күттүрсөк бизге жарашат». Уулунун айткан сөзүн дагы туура көрүп, жылмайып жооп берди: «Балам, тээ илгертен бери айтылган кеп бар. Озук ишик болсо дагы байдын айтканы туура», деп. Бул жалганда калыстык жок. Болсо Сурманбет оозунан чыккан сөзгө отуруп
Жок дегенде Күрпүк Карыя менен Сагынбекке байгенин теңин берсе болот эле го. Элдин көзүнчө убада берип коюп, экөөнө болгону бирден кыл куйрук, анан бирден саануй. 15'ten koy verip koyuptur. Uşlu emi turabı. Irsalı boluş aldın alabilgen için aytkan da razı kıldı. Nurmat söz gizeye girgende atası gütbögön sözde aittı. Ata, arigi talastan gelgen at çıgan gülüyükken, göptan aşırıp atın içindeki mayın takır ile solup salganın daro baykadım. Eğer alat menim koluma tiygen bolsa, cigine jetkere tapta itilem. Kaap kol oğana tiybeye kaldı da, bol bosa bolgon önerimde oşul atkarın ait bolçumun. Samı oğlunun bulu aytkan sözünün eç öğün tavalgan jok. Altursun özü dağı alattı çuvatudan ötkünde baykagan, üzö taŋ aşırıp koyganın. Andan dağı çaba turgan bala emes, çoŋ jigittin salmağı aşıkça jük bolorunan beri bilgen. Oğlu alatka tak sın koyganına dağı içi jılıp, bir nerseden ümit kılıp kaldı. Atabala bir topko çeyin ünsüz at bastırıp, öz oylor menen alek bolup mingen atlarının basık menen bara jatıştı. Böksöt oğlor ulağan birinin artından biri görünüp, jol uzırgansıp ketti. Jalgız ayak at jol menen iki karağan, atçalın tikte bara jatışkanda, Маңдайкы кырдан бир үйүр жылкы оттоп чыкты. Самый алгач жылкыларды көргөндө эле сын көз менен баарын караганга үлгүрдү. Жал куйругу төгүлгөн чабдар айгыр алгачлардан болуп башын көтөрүп карады. Бул үйүрүнүн коопсуздугунан камсырагандыгы эле. Айткандай бул айгыр кишичил, анан абдан кызганчак экенин Самый анын бир кыймылынан дароо эле байкап калдастай түштү. Оолум, тиги айгыр кол салганы калды көрүнөт. Деги сак бололу. Каап колдогу курукта жок тап бергенге. Эми аттын башын бул жакка буралы, болбай калды. Карашы бизди караганын, кол салчудай болуп калды көрүнөт. Оба, бул айгыр Самый байкагандай абдан азуанан чалпо, дароо тиштеп же тебиген адаты бар. Эсинен гана сестенбесе канча кишиге кол салды. Анткени менен бир дагы колундо же үйүрүнөн бээни каршыкырга алдырбаган жагы бар. Көбүнчө чөпкө тоюнуп алган кезде кишичил адатын карматып калат. Кеч күз болгон үчүн тоо бетте оттогон жылкылар али этинен тай элек. Анандагы сууктун илебин тартышпаганы үчүн жайлата жайлоо чөбүн жеп семиргенге селт этип үрккөн кыялдарынан чегиниш элеги байкалып турат. Самый алдыга бастырып бара жатып, жол узара түшкөнүнө өкүнгөн болду. Бирок сыр бербей, «Оолум, эгер биздин көңүлгө жаккан жылкы баласы чыгып калса эмне кылалы? Балким колго алып таптарбыз». Нурмат бул айтылган сөздү жактыра бербей, «Ата, атты колго алып алганда тапкан пайдабыз кайсы? Эгер жоготуп же урдатып жиберсек, анда кандай болот?» Андан көрө эмки күзгө чейин жакшы карагала деп дайындап койгонубуз эле оң. Бул болуш бийлердин каарына калгандан көрө тынч жашообуз деле өткөрөөр эле. Экөө ар тараптуу сөздөрдү сүйлөшкөн болуп, жол кыскартышып, болуштун үйүнө асыр намазынын убагында келип аттан түшүштү. Болуш өзү улуу башын кичүү кылып тосуп алып, жакшы маанай менен кабыл алды. Нурматка болуштун ар бир жасаган мамилеси сыпа үн катканы жагып турду. Мунун себеби болуштар карапайым адамдар менен мындай маанайда жолукпайт деп ойлоп жүргөн эле. Айткандай Сурманбеттин эки жүздүү адам экенин жакшы билет. Андан дагы ал абдан арамза, анан дагы бой көтөрө берген жагы бар. Бой тартып кыз жандай турган кезге жетип калган Нурмат аттан түшүп, болуш менен кол алышып учурашкан соң, атасынын артынан үйгө кирип келе жатып, алдынан чыккан болуштун өзү теңдүү кызын көргөндө көз алая түштү. Эх, ушул жашка келгени бул кыздай сулуу кызды көрбөсө керек. Балким көгүлүнө төп келген чыгар. Орто бойлу, арык чырайынан келген, көзү бакыракай, жылдыздуу кыз. Тике караганда аны менен тиктешкенге дарманы жетпей, алгач көзүн тартып алып, бир буту экинчи бутуна тийип чалынып да кетти. Кызды көргөндө айбаты кайтып, сүрдөгөндөн денеси калтырап да кетти. Эх, ушундай дагы адам баласынан сулуу жан болорун билбептир. Ай десе аркы жок, күн десе көркү жок, кодум жомокто айтылган сулуу кыздай керили басып жанынан узап кеткен кыздын артынан караганга дагы жарабай, аста үйдүн астанасын аттап, ичкери киргенге араң жарады. Боз үйдүн ичи эми бир укмуштай кооз эле. Төрдө жолборустун териси илинип турат. Жерде аюу талпак салынып, үй ичи ар түрдүү жаныбарлардын териси менен кооздолуп, көздүн жоосун алат. Сырттан кирип келе жатып эле кыздан сүрдөгөн Нурмат эми үйдүн ички жасалгасынан сүрдөп, оозунан сөзү качып, ал турсун нымшып тирдеп да кетти. Ооба, канча үйгө кирди, бирок азыркыдай кооз үйдү көрө элек болчу. Ал эми тасмалда эмне деген гана даамдын түрү бар экенин карап толук бүтө элек. Ушундай кооз үйдө жана жетишкен жашоодо жашаган тиги кыз өзүн капарына да калбасын дароо ойлогонго үлгүрдү. Болуштун үйүнө баш бакканы, өз ою менен алек болгон Нурмат сөз эмне жөнүндө болуп жатканына деле көңүл бурган жок. Чыгдан жакта олтурган жапалдаш бойлуу, арык чырай, орто жаштан өтүп калган аял олтурат. Анын ылдый жагында жоолугун алдына салынган жаш келин чай куюп берип жатты. Аңгыча болуштун аялы «Нурсулу» деп үн салган болду. Аз убакыт өтпөй боз үйдүн эшиги ачылып,
ийимине басып көзүнө чаланган кыз башпакта, кыз менен бирге үйгө сөз менен айтып жеткизе алгыз жагымдуу көрүнүш кооздук кошо киргендей болду. Апа, эмне болду? Деди. Кыздын назик үнү, боюна куп жарашкан кийген кийими, турган турпаты, кыймыл аракети, бой келбети дей койчу. Бир ажайып кооздук жана сулуулук өзгөчө Нурматтын көз алдында тартылып калды. Кыздын апасы аста гана жай үн менен: "Кызым, Айымкүл жеңеңди чакырып келчи. Келип кызмат кылсын. Эми ал кайда кетип калды болду экен? Киши келген учурда эле жок болуп кетет." деп наалы үн катты. Анткени бул чай куюп берип жаткан жаш келиндин аяды көрүнөт. Ооба, жаңы келин болуп келген кыздагы көпчүлүктөн сүрдөп, кыймылы да болдоксон болуп калышы толук мүмкүн. Нурмат кыздын ысмы Нурсулуу экенин апасынын чакырганынан улам билип алды. Болуш бир кезде сөз жалгады. "Алыс жолдо кыйналган жоксуңарбы? Баамымда бул жигит уулуңузго." деп Нурматка карады. Самый үнүн жасап жөтөлүп алып: "Ооба, уулум, мен билгенди уулум дагы билип калды. Жаным ала жүрүп, дагы көп нерсени үйрөтсөмбү деген ойдо эрштип алдым." Болуш Нурматтан көзүн албай карап туруп: "Туура кыласыз. Жаш неме бир нерсени тез кабыл алат. Атың ким, уулум?" Нурмат берилген суроого башын көтөрүп жооп берди: "Нурмат" деп. Болуш сын көз караш менен карап: "Уулум, атаңдын өнөрүн алып калгандай бол. Бизде азыр өнөрлүү адам бааланбай калды. Атаңдын баа баркы көзөткөндө гана билинбесе, азыр билинбейт. Тээ илгери Толубай деген күчтүү саяпкер атты жакшы сынаган сынчы болгон экен. Ал сынчынын дагы кадыры учурунда бааланган эмес. Качан гана анын көзүн оюп салгандан кийин билген. Эл анын баа баркын. Ат адамдын канаты. Аттын жайын таптаганды билип алган абдан жакшы өнөр. Мындай өнөр жөн адамга берилбейт. Сен жана аттан түш электеле мамыда байланып турган атты ушундай бир көз караш менен кызга караганыңды эле байкагам. Атаңдай болуп саяпкер болоруңду." Нурмат бул сөздү укканда Болуш абдан кырак адам экенин дароо байкап, кызына ашык болуп калганымды да байкап калбаса экен деп ойлоп, бушайман боло түштү. Бирок эч сөз кайрып айтпастан мырза мүнөз күтүп үн катпай олтурду. Атасы Самый сөз алды: "Ал мамыда байланып турган атыңызга менин дагы көзүм илинди. Бул жалганда адам баласы эмнеге шыктуу болсо ошого кызыгат белем. Аялдар кийим кечеге кызыгып, адамдын кийимин алгач карбоосунан өткөргөндөй, уулум экөөбүз дагы жылкы баласын көргөндө сынай караганды адатка айланканбыз. Жолдо келе жатсак" деп уулунун аттын тезегин көрүп айтканын жашырып, аттын изин көрүп, Гүлүк аттыкы экенин билип койду деди. Бул сөздү укканда Болуш таң кала башын чайкап: "Аттын изинен Гүлүк аттыкы экенин билген бул абдан чоң саяпкерликтен белги берет. Толубай сынчы канча жыл мурун өлгөн аттын куу ашын көрүп алып, анын Гүлүк экенин билсе, сиздин уулуңуз аттын изинен анын Гүлүк экенин билгени бул абдан чоң жетишкендик" деп айтып келе жатып, сөзүн чукул бурду да ата менен балага тигиле караган калыбында: "Баса, анан тиги менин мамыда байланып турган атыма кандайсың бердиңер?" деп кызыгуусу арта сурады эле Нурмат атасын карады. "Сиз айтыңыз" деген тарызды. Атасы менен баласы тиктеше түшкөнүн байкаган Болуш Самыйды карап озунуп сөз улады: "Сиз айтыңыз өз оюңузду, анан уулуңуз айтсын." Самый күлө карап: "Менин баамымда ал минген атыңызды улакка салсаңыз жакшы болот. Нак улактын аты алыска чуркай албайт. Туяк жука, анан абдан бойлуу экен. Дагы бир кемчилиги жаңы туулган кезинде уйдун сүтү менен оозанган экен." Болуш таң кала карап айта турган сөзү оозунан кача түштү да анан: "Эй аксакал, сиз мунун баарын кантип билип койдуңуз? Али жанына бара элек жатып эле." Самый бир саамга жер караган тейде олтуруп, анан башын өйдө көтөрүп, жагымдуу жылмайып: "Болуш, сиз чоң жыйынга барганда топко чыгып ким кандай сөз сүйлөйт, аны алдын ала билесиз. Анткени ар бир адам кулук мүнөзүнө жараша сөз козгоп, өзүнүн айылындагы элине тартып сүйлөйт. Мисалы малы көп байлар дайыма жайыт маселесин козгосо, соодагерлер менен кербенге чыгып жүргөндөр бир нерсенин наркын кеп кылышат. Ал эми динге берилген молдолор шарият сөзүн кошуп кээ учугун улайт. Ошол сымал эле ат таптаган ар бир сайыпкердин көзү алгач жылкы баласын сынынан өткөргөн болуу негизги адаты. Андан дагы ар бир күлүк чыкчу аттагы көзгө дароо эле көрүнөт. Сиздин мамыда байланып турган атыңызды 30-40 кадам алыстан көрүп эле сынымдан өткөргөн күлү көргөм. Алыска чуркай албайт дегеним ошончо чоң келбетине атыңыздын жука туягы туруштук бере албайт. Уйдун сүтү менен оозанган дегеним ат анда санда тилин чыгара берген адаты бар экен. Анткени уйгана тилин чыгарып денесин жалайт. Ал эми туягы жука экенин өзүңүз эле байкасаңыз болот. Туягы калган ат эч качан бутунун талганын билгизбейт. Сиздин ат улам бир жагына ооп, бир оң жак арткы бутун таканчыктаса, аз өтпөй кайра сол жак бутун көтөргөн эле аттын бир кемчилиги бар экенинен белги берип жатканын байкасаңыз болот. Болуш Самыйдын сынаган сынын угуп абдан таң калып калды. Буга чейин өзүн ушунчалык кыраакы деп сезсе, эми Самыйдын баамчылдыгына баа берип, таң калгандан ооз ачылып терең ойго алаксыды.
качан саяпкер сөзүнүн аягына чыкканда болуш эми урматты карап суроо берди. Эми сен кандайсың айталасың? Атаңдын сынынан сырткары. Нурмат азга үнсүз туруп, сиздин бул атыңыз атам айткандай улактын аты экен. Бирок денеси чоң болгону менен бул чыңгыттардагы каруусу чамалуу. Тез чарчап, тез каруусун кетирет. Атам туралесин берди. Бирок дагы бир нерсени байкой калган экен. Бул аттын элге билинбеген кемчилиги бир көзү жакшы көрбөйт. Анткен менен бир нерсени алыстан сезе билген жагы бар экен. Атам байкой калган кемчилиги кунан кезинде колу түшкөн. Түз жерден деле мүдүрлөп өрөт болуш керек. Болуш бул сынды дагы туура көрдү. Чын эле аты сырт келбетинен көзгө толумду көрүнгөнү менен басып бара жатып эле мүдүрлөп өрөт. Анан дайыма бир көзүн ачып жумуп өргөнүн байкаган. Аңгыча бир жигит сырттан баш багып, "Малга бата тилеп койсоңуздар болот эле", деди. Ушул эле сөз жетпей турган билем айтылып жаткан сөз үзүлүп, отурган орундарынан козголуп сыртка чыгышты. Нурмат сыртка чыгып, дароо айланадан кызды көз менен издеди. Атаган ат, мына жаш кездеги бир көрүнүш. Сулуу кыз качан болбосун көз жазымдан кетпейт. Семизирикке бата тилингенден соң чогуусу менен Алиги мамыда байланып турган көзгө толумдуу аттын жанына келишти. Самый аттын жалынан кармап, анын алгач эт түлүгүн байкады да, акырын жөтөргөн болуп, бир элден ашык казып эле турган семиздикте экен. Улум айткандай оң көзүндө мандем бар. Мүдүрлөп өргөнү бутуна жем түшкөн. Ага учурунда кам көрүлбөй калган. Дагы бир кемчилиги ичегисинде суук тийген. Муздак суудан алыс кармаш керек. Өзгөчө кыштын суук күнүндө. Болуш менен жанындагы эки киши дагы оозун ачып калышты. Ол уядай эле билип жатат дегенсеп, самый саяпкер деттик деп калышты. Дагы кандай сын берет деп, саяпкер бир саамга туруп, кайра үн катты. "Болуш, бул атты таптоонун зарылчылыгы деле жок", деп сөзүнүн аягына чыкканда Нурмат жоон ичегинин башында бок катып калып, аттын ичи өйкөп жатат. Кыйнабай ал бокту түшүрүп салса жакшы болот эле. Болуш бул сөздү бөлүп, "Эй, кантип аны түшүрүүгө болот? Оңой эле курсагын тойгузуп туруп, катуу астырып баратып, чукул жерден катуу урганда ат осуруп жиберет. Каткан буга ошондо ыргып кетет". Бул ата менен баланын билбегени жок экенине таң калган Болуш, анан алиги эки кишинин кызыгуусу ого бетер артып калды. Качан аттын жанынан бери басып, сөз башка нукка бурулганда, Нурмат конук каадасы кылып бет маңдайындагы тоону көздөй басты. Аңгыча алдынан шыпылдай басып бир жаш келин өтүп кетти. Алиги үйдүн ээсинин аялы чакырткан келин ушул болсо керек деп ойлоп, бет маңдайдагы короону көздөй жайылып келе жаткан койлорго көз жүгүрттү. Маараган койлордун үнү айланага өзүнчө шаң берип, кечки түйжүктүн жакындаганынан белги берип турду. Анткени аларды короого киргизген менен түнү кайтарыш керек, жайылып кетпеш үчүн. Нурмат тээ алыскы тоонун бетинде оттоп жүргөн жылкыларды дагы караганга үлгүрүп, кечки сыдырым соккон желде жиреп басып бара жатып, болуштун көзгө көрүнгөн ай чырайлуу кызынын келбетин элестетти. Ат тең, сулуу болбосоң кое кал, тимелеп бир кемчилиги жок сулуу кыз экен деп, кыздын сулуулугуна баа берип, чукул жерден ойлоп койду. Кандай жандын жары болот болду экен деп. Бул жалганда сулуу кыз менен Гүлгат адам баласынын көзүнө чалдык майын кыя кетпейт го чиркин. Нурмат эки колун артына алып, ойго алаксып коктулдуй басканда, таңкы тийген күн нурундай айланага жарык берип, алиги кыз алды жагынан чыгып калды. Кыздын басып келе жаткандагы келбети, ар бир шилтеп алдыга таштаган кадамы, көз жоосун алган сулуу турпаты айланага көрүк берип турганын курган бала дароо байкап, кыздын алдын тосуп чыкты. Бирок эмне сөз айтат, аны али ойлоно элек. Кыз жакындаганда гана Нурмат, "Нурсулуу, кандайсыз?" деди жылмая карап. Кыз тиги конок бала кантип жана кайдан ысымын билип алганына таң калып, "Жакшы, өзүңүз жакшысызбы?" деп сыпай үн салган болду. Нурмат эми өзүн бош кармап, "Менде баары жакшы. Бир гана нерсе, мен сизди көргөнү такыр эле бир орунга тура албай калдым. Сиз бекер гана көзүмө илиндиңиз. Сана жүгүн арттырып, мен ойго салып койдуңуз." Кыз мыйыгынан күлүп, "Сиз менин ысымымды кайдан билип алдыңыз? Сиздин сулуу келбетиңиз эле айтып турбайбы Нурсулуу экениңизди?" Кыз жагымдуу сөз укканда жылмая карады да, конок баланын баамчыл экенине таң кала суроо узатты. "Мени таң калдырган нерсе, чын эле сиз менин ысымымды кантип билип алдыңыз?" Нурмат сулуунун көзүнөн көзүн тартып алып, "Жана сизди апаңыз атыңызды айтып чакырганда уккам. Ансыз деле мен сизди биринчи жолу көргөндө эле атыңызды билип алууга куштар болгон элем. Баса, сизге айта турган кеп, байкаңыз, сиз ашыкча сулуу экенсиз. Бирөөлөр ала качып кетпесин, сак болуңуз. Рахмат мага жан тартканыңызга. Менин кудалашкан жерим бар, эч ким мени ала кача албайт", деп айтып алдыга кадам таштады. Бул сөздү укканда Нурматтын ичи туз куйгандай ачышып кетти. Кыз жанынан узап кеткенде, ээн талаада жалгыз калган адамдай айлана көзүнө бир башкача көрүнүп, көңүлү кирдеп, кабагы бүркүлө түштү. Мына сөздүн күчү кыздын бир ооз сөзү менен кандай абалга түшүп болду. "Аттиң,
Эгер азыр кызга жолукпаганда анын башы бош эмес экенин билбейт эле да. Аны ойлоп кандай таттуу кыялдарга жетеленет эле. Нурма тойго алысып турганда үй жактан бир жигит басып келе жатып, алыстан эле колун шилтеп чакырып калды. Сизди үйдө чакырып жатышат деп. Нурмат башын ийкеп, үйдү көздөй басып келе жатып дагы ой чүмөтүнө алаксып кетти. Кап, кандай гана немеге башым айлады болду экен. Оба, мындай сулуу жандар кантип эле көз жаздымда калсын деп ойлогончо үйгө келип калды. Келсе үйдө чоочундагы эки абышканан бир орто жаштагы киши тасмал четин толуктап отуруп алган экен. Буга чейин өз жөнүндө кеп болгонбо кары кишилер да олтурган орундарынан тура калышты. Төрдөн орун көргөзүп, Нурмат сыпалыгын билгизип, «Отура бериңиздер, мен мындай эле отурам». Тиги кишилер оюна койбой жогору жактан орун беришти. Сөздү төр жакта отурган абышка улап жаткан билем айтып жаткан сөзүн улады. Анан ошо жерде кашка аттын алдыга чыгып келерин билген аш ээлери эмне айла кылышты билбей, кеч киргенде кайтарып жаткан саяпкер менен аттын ээсинин көзүн жазгырышып, атка эки кочуш буудай жем бергенге үлгүрүшөт. Билинбеген менен арпага караганда буудай абдан эле күчтүүлүк кылат. Күлүк ат үчүн эки кокуш жем кеп экенби, ал эки саатта жеп салат. Бирок убак кеч болгон үчүн саяпкер да баккан адам дагы эч нерсени байкашпайт. Эң кыйын саяпкер аттын көзүнөн жана турган турпатынан ал турсун баскан басыгынан эле кемчилигин билип коет. Сөз ушул жерге келгенде сырттан алиге сулуу кыз кирди. Бул жолу Нурмат ал кызды караганда жок. Анткени андан азыр тиги абышканын айтып жаткан сөзү кызык болчу. Эгер кыздын башы бош эмес экенин билбесе, анда кызга карайт беле ким билет. Кыз дагы жигитти урдуна карады. Бирок өзү күткөндөй көз карашты андан көрө алган жок. Чыгдан жакка жылап басып келип отурду. Абышка сөзүн улады. Эртең менен эрте турган саяпкер аттын көзүнөн эле анын табы кеткенин билип, эмне жаздым кетиргенин ойлонгончо аттын алдын карайт. Дароо эле буудайдын бир эки дааны калганын көрө сала, кечинде бирөөлөр буудай бергенин жаз эм деп билип, аттын ээсин ойготуп болгон ишти болгондой айтып түшүндүрүп, атты өзү токуп жетелеп чыгып, сугарбай туруп бир топ жерге чейин катуу жүрүш менен бастырып, этин ысытып келип, бир сааттай убакыт асабайлап коет да анан алдыга чөп салат. Качан аттарды чубатуудан өткөзөрдө эң арты болуп, атты чавандес баладан мингизип жиберет. Баягы буудай жем бердирген саяпкер атты көрүп эле, кап, аттын саяпкер абдан күчтүү экен. Биз жасаган ишти билип, аттын кемчилигин тапканга үлгүргөнгө жетишиптир. Саяпкер деген ушундай болуш керек, деп таң берген экен. Алиги саяпкер аттар айдалар кезде гана ченеп суу берип, атты топко кошот. Кыскасы дагы бир нерсе жасаганын айтты эле, аны мен унутуп калдым, деп карыя сөзүн бир саамга токтотуп, анан кайрылады. Ошол күлүк ат жолдогу тоскоолдуктардын баарын жеңип, чабылган аттардан бир чакырымдай алдыга озуп келиптир. Мына чыгаан саяпкердин эмгеги. Бирок баары бир саяпкерлердин күлүк ат үчүн тарткан мээнети ушул жашка келип бааланганын көрбөдүм, жана укпадым, деп сөзүнүн аягына чыкканда болуш самыйга карап, Сурманбет баягы эки аттын ээлерин ыраазы кылдыбы, деп сурады эле самый түрүн бузуп колун шилтеп. Кайдан, силердин көзүңөрчө Сурманбет куру убаданы берип, силер кеткенден кийин айтылган убада жетим калган, аткарылбай. Бул сөздү укканда болуш кабагын түйүп, тээ илгертен байлар малга дүнүйөгө бай болушканы менен ички дүйнөлөрү пейилдери жарды келет. Эгер ошондо башка аттар чыгып келгенде деле берилет эле го, ошол бай келер. Мына бул кылык жашоонун маңызын бузганга тете иш. Сөз башка жакка бурулганда Нурмат кызды уурдана караса, ал өзүн карап турганын көрө сала кабагы ачылып, ал турсун экөөнүн көздөрү чагылыша да түштү. Билинбеген менен көз караштагы канча мааниге ээ. Алгач кыз уялып көзүн тартып алды. Аңгыча алиги киши Нурматка суроо менен кайрылып калды. Балам, жакшы уул бала атанын өнөрүн улантат. Мага сенин атаңдын өнөрүн улантып, саяпкердик өнөрдү аркалаганың абдан жакты. Эми менин бир берген суроомо жооп берип көрчү. Нурмат кызыгуу суарта карады эле карыя, менин бир бышты чыкма чылкый каратым бар. Ал күлүк чыгаарынан эч күмөнүм жок. Бирок кээде оозун араандай ача берген адаты бар. Бул адаты кандай сырды ичине кантып турат? Нурмат бир азга ойлонуп туруп, биринчиден мен ал атты өз көзүм менен көрүшүм керек. Экинчиден сиздин айтууңуз боюнча оозун ача бергени балким аттын энесин, жылкы баласы менен эшектин ортосунан туулган качыр көздөп койсо керек. Анткени эшектер дагы кыйкырарда ооздорун аңырдай ачып анан айкырат эмеспи? Бул сөздү укканда карыя санын чаап, ооба, сен абдан туура сөз айттың,
Бир жолу коңшу казактардан эшек минип келген казак коноктун алиги эшеги байланып турган жеринен бошонуп кетип, айгыр албай койгон байталды көздөп койгон эле. Ошол байтал тууса керек. Анда бул бышты чыкма атты. Эми эстебедим бе? Сен бала жаш болсоң дагы абдан баамчыл экенсиң. Эми эртең ошол атымды минип келем. Атаң экөөңөр биригип жакшылап сынап бергиле. Дедиле Самый башын чайкап. Ал атты мен көрбөй туруп эле сынап койдум. Алыс жолго жүк көтөрүп басканы тың болгону менен туягы катуу. Бул жагы абдан жакшы. Антке менен жүгүргөндө бат чарчап калат. Бирок мен кичке андан артык аттап албайсыз. Качырдын каны бар аттар күлүк чыкпаса дагы көчүп конгондо чоң кереги тиет. Канча жүк жүктөлсө дагы бели талбайт. Ушул жагынан сиздин аты эч бир атты алдына салбайт. Мейли. Эмне болгон күндө дагы көз менен көрүп койгулачы. Самый адатынча баш кийимин кармалап, тиги кишинин көңүлү үчүн макул атты көргөндөн биз эч тажабайбыз. Ар бир жылкы баласынын өзүнчө бир сыры болот. Ал жагында эске алган жөндө. Чыгдан жакта отурган кыз тиги өзүнө жолуккан конок баланын саяпкер экенин жана абдан баамчылдыгына баа берип, сын көз менен карап отурду. Ал турсун анын атасы атты көрбөй туруп сын бергенинен бери угуп, кызыгуусу арта кепке кулак төшөдү. Сөз сөзгө уланып, ар тараптуу кептер козголду. Самый саяпкер сөз арасында алиге экинчи келген Сагынбектин атын кантип таптаганын айтып олтурду. Ал ат жайлоодон кеч түшүп калды. Аз убакытта семиз атты этинен түшүрүү чоң эмгекти талап кыларын билесиңер. Бир күнү таң ашырсак, бир күнү чакалап денесине муздак сууну койдук. Ат калчылдап үшүгөнүн айтпагыла. Минкенибиздин себеби денедеги жана ичтеги майды кетирүү керек эле да. Бул көнүгүү бүткөндөн кийин башка акма колдондук. Атты чаап күндө 2 чакырымдан ашык аралык кошуп, аттын жүгүргөндөгү абалына байкоо салдык. Улам убакыт өткөн сайын ат дагы өзүн жеңил сезип, жүгүрүшү шайдоот тарта баштады. Ошондо мен аттын бир кемчилигин ат чабылып келгенден кийин билип калдым. Көрсө желдиктин алдындагы тер алынбай калган экен. Күлүккө салынган аттын кемчилиги учурунда билинбейт. Качан ат чабышка түшүп келе жатканда байкалып калганы да бар. Ат экинчи болуп чуркап келе жатканда казактан келген саяпкер жанымда туруп кеп кылып калды. Ат тең, бул атты абдан жакшы киши таптаган экен. Бирок бир кемчилиги бир тер алынбай калыптыр. Желдиктин алдында калган терди байкабай калганын карачы. Болбосо тиги алдыга келген ат менен куйругулаш эле биринчиликти талашып келмек дегенде мен дагы дароо ал кемчиликти даана байкадым. Билинбегени менен ат таптоодо өзүнчө бир азарт. Түнү уйку келбейт, күндүз ар тараптуу ой чырмайт. Бирок ошол тарткан азап акталып, тапталган ат алдыга чыгып келсе баары унутулуп калат. Сагынбек экөөбүз ат чабыш болгонго чейин аттын жанынан эле чыкпай калдык. Бирок ошончо азаптанып жүрүп, алиги кемчиликти көрбөй калганыбызды карабайсыңарбы? Эртең менен ат чубаларда атты караганда мага бир кемчилиги бардай сезиле берген. Бирок аны билбей койгон болчумун. Бирок дагы жакшы, бирдин соң болуп келгени. Болуш айтылып жаткан сөздү бөлүп, азыр тамак бышып калыптыр. Сыртка чыгып келели. Калган сөздү анан улайлы. Бүкүлү жебей адам этке тойбойт. Конок жатпай, кепке тойбойт эмеспи? Мен тээ бала кезден бери ат таптаганга кызыгып келем. Бир жолу ат чабышта ат чаап чавандес дагы болгом. Мен чапкан күрөң ат абдан кашаң болчу. Ат айдап баргандар белги бере электе эле мени эмне болуп кетти эч ким билбейт. Чурулда эле ат минип барган чавандестер аттардын оозун кое беришти. Мен эң арты болуп атка камчы салдым. Күрөң ат алгач желе жортуп дүңкүлдөп желип чуркаган болду. Ал турсун аттардан бута атым артта калдым. Мен шашкалактап атка камчы салып алдыдан көзүмдү албайм десең, андан дагы бул атты эмнеге ат чабышка салды деп ачуумдун келгенин айтпагыла. Бирок ат улам алдыга умтулуп чуркап, денеси ысыган сайын ар шылдамдап алдыга кеткен аттардын артынан кууп жетип бардык. Антке менен марага чейин али жер алыс эле. Качан атым тең жолду басып өткөндөн кийин ооздук бербей чуркадып элем, тизгинди тарткан калым жетпей калды. Ошондо билгем күрөң аттын күлүктүгүн. Көрсө менден күнөө кетип калып, чапкан атым үчүнчү келип калды. Эгер мен аттын күчүн сактаган болсом, анда биринчи келет белем ким билет. Билинбегени менен аттын чыгып келишине чапкан бала дагы чоң таасирин берерин ошондо байкагам. Негизи ат чаап жүргөн баланы ат чаптырыш керек. Самый бул сөзгө кошулуп, албетте, ат чаба турган бала күлүктү таптап жатканда чабыла турган атты суутуп чаап, анын сырын билиши абзел. Болбосо жолдо ар кандай окуялар болот. Ошого туруштук бергени дурус. Сөз урушту менен токтоп, баары жапыр сыртка чыгышты. Сыртта айсыз караңгылык өз өкүмүн жүргүзүп, асманда сан жетпеген жылдыздар жымыңдашат. Нурмат эрксиз асманды карап, бир топко турду да, жанындагылар уксун үчүн бир же эки күндөн соң аба ырайы бузулушу күтүлөт деп кээ учугун улаган болду.
болуш таңгала карап Нурматка суроо узатты. Аны кайдан билдиң? Нурмат ушул эле суроонун берилишин күтүп тургансып, жылдыздар айтып жатпайбы? Байкасаңар, деп асманга колун сунуп, тигине жылдыздар бир башкача жымыңдап жатышат. Алардын тынчы кеткени жаан чачындын болушунан белги берет. Мен 2 апта илгери жааган жамгырдан 3 күн мурун байкаган элем. Жылдыздардын тынчсызданганы жаан чачындын болушунан жана аба ырайынын бузулушун билгизет. Болуш бул жаш баланын баамчылдыгына ыраазы боло сөз коштоду. Эй, анда мен сага ишенип, тоодогу малды ылдыйлаткыла деп айтышым керек экен да. Нурмат асмандан көзүн албай, балким жааган жаандын каргайланышы толук мүмкүн. Мага өткөн жылы төкүш карыя көрсөткөн. Жылдыздар мындай болгондо кар жаайт, дегендей болгондо жаан жаайт деп. Кар жаашы толук мүмкүн. Макул көрсөңүз, башка элдерге дагы кабар бергендин зыяны жок. Карыялардын бири: биздин Бообек дагы эртең менен кобураган болду эле, кар жаайт, малга көз болуп, отун суңарды даярдагыла деп. Самый уулунун жайчы болуп аба ырайындагы бир кеңге үлгүргөнүн билген эмес. Бир азга сыртка туруп, анан тамакка киришти. Этчилип жатканда анча деле маанилүү сөз козголгон жок. Нурматтын болгон дити болуштун кызында болду. Ал тамак жеп жатканда башка үйгө кирсе керек. Чыгдан жакта апасы гана сорпо куюп берип, ал турсун алиги кызмат кылып жүргөн келиндин да караны көрүнө койгон жок. Семиз иректин эти чоң чара болуп алдыга келди. Самыйга жамбаш тийсе, Нурматка кар жилик тийип, ар ким өзүнө тиешелүү шыбаганы алып, жиликтин мүлжү менен алек болушту. Болуш аста Нурматка көз жиберип карап туруп, анын жиликти таза кылып мүлжүгөнүн ойлоп койду. Учуру келгенде эл жакшы сатылат деп. Ооба, өсүп келе жаткан жигитти ар түркүн жол менен сынап, карлар сынынан өткөргөн сыпат күчүндө болгон үчүн саяпкерликти жана өздөрү билбеген жылдыз санаган өнөрү бар Нурматты берки 2 карыя менен бирге орто жаштагы киши дагы сынап олтурушкан. Нурмат алардын сынап олтурганын билген үчүн ашыкча сөз сүйрөбөй, кепке кошулбай, мырза мен өзгөтөп ашыкча кыймылдабай олтурду. Тамакты да үзүлүп түшпөй сыпа, ак сөөктөрдөй оозуна ашыкча салбай жай чайнап жеп, сорподон уртап сөз тыңшаган болду. Билинбеген менен кишилер тамак жеп жаткандагы кыймыл аракетке да терең маани берип, кимдин ким экенин жеген тамактан да билип коюшары анык. Нурмат аста атасына көз жиберди. Атасы саяпкерлик өнөрдү кенен өздөштүргөнү менен тамак жеген жагынан сыр алдырып койду, кедей экенин билгизип. Эртең менен тоо башынан күндүн нуру кылтыйган кезде ата менен бала төшөктөн турушту. Бул кезде болуш эбак туруп сыртта жүргөн эле. Мезгил кеч күз болуп калгандыктан эртең мененки күндүн нурунун илеби алсыз болуп, суук денени ичиркентип жиберди. Нурмат жеңил кийинип чыкканга кайра ичкери кирип сырт кийимин кийип чыкты. Койлор короодон чыгып маңдайы кыветти көздөй жайылып бара жатканы таңкы кооз көрүнүштү тартуулап турду. Аңгыча өзүнөн 1-2 жашка кичи жигит койлордун артынан түштү, таягын колго алып, ийнине кичине баштык көтөрүп, ал баштыкта азык бар экени дайын эле. Болуш үнүн жогору чыгарып, алиги жигитке кайрылып калды. Казбек, койлорду көп алыс жайба, күндүн ырайы бузулуп турат. Эгер жаан жай турган болсо эртелеп эле бери айдай бер. Койчу башын ийкеп гана жооп берген болду. Таңкы нарга олтурушканда жылкычы келди. Болуш аке, жылкыларды коктук айдап келдик. Балким кептешке кармап турсак кандай болот? Мейлиңер, биз аны мына биз азыр тамактансак эле ат бастырып чыгабыз. Болгон жылкыны айдап келдиңерби? Жок, кара суудагы жылкылар бел баскакташып кетиптир. Алар эми кыштакта ал жакта болот эмеспи? Аларга тийген жокпуз. Болуш колу менен белги берди. Мейли, бара бер дегенсеп. Нурмат жаңгына чайды колуна алганда сырттан Нурсулуу баш багып калды. Эх, сулуунун чырайы кимди гана кызыктырбайт. Самый уулунун тиги кызга көңүл имерилип калганын кечинде эле байкаган. Бирок бул кызды балама кантип алып бере алмак элем деп ойлоп койгон. Кыз менен кошо үйгө шаңдуулук кошо кирди. Кыз жылмая карап атасына: ата, жакшы эс алдыңызбы? Деп сурап жогору өттү. Болуш кызынын бул сөзүн укканда башын ийкеп, жылмая карап кызына жооп берип, анан: баамымда эркек уулга караганда кыз бала күйүмдүү келет экен. Кызым да айма менин ден соолугума кам көрүп турат. Ал эми тиги байкелер менен иниси араң салам бергенге жарайт десең, бала чоңойду болду. Аял алса өзү менен өзү болуп үйдөн алыстап калат тура. Улуу балам бир айдан бери келип ужураша элек. Эгер ал кыз болгондо келип турат беле. Самый сөз коштоду. Эркек баланын бир жери эле жакшы, тукумду улаганы анан жакшы чыкканы. Болбосо аял алды болду, түтүнү бөлөк болуп өз жашоосу менен алек болуп кетет. Кыздай күйүмдүү чанда эле бала болбосо, көбү өз акаты менен алып урушуп кеткен бул турмуштун шарты. Мына мен эле алалы, үйлөнгөнү бөлүнүп кеттим. Атам менен апама жарыгым деле тийген жок. Колдон келсе берейин дейм, бирок колдон келбеди.
Эми экөөнүн тең көз өткөн соң кадырын билип олтурам. Бул кызыңыз сиздин жалгыз кыз ба? Деп сөздү бурду эле болуш. Төрт уулум бир кызым бар. Ушул кызымдан кийин бир уулум бар. Кызыма убада берип койдум эле, саяпкерлер келет. Сага жакшы аттан датып берем деп. Агалардын арасында өсүп жылкы баласына абдан жакын. Кызыма жакшы аттан да бергиле. Азыр жылкычылар бизди күтүп калышты. Жылкыларды чогултуп айдап келип калды го. Силерди кармабайын. Күлүк чыкчу аттап саңар силерге уруксат беретирем. Ар бир кишинин түгөнбөгөн иши бар. Кылычын алып кыш келе жатат, отун суугандашыңар да керек. Деп сөздү кыска бүтүрдү. Кыз кымырла келип апасынан жогору толтурду. Кам каймак куюлган чайдан ичип, курсакты тойгузганча Нурматтын көзү кыздан өтүп кетти. Кыз жалгыз кыз болгону менен эркелиги калып, бой тартып калганы билине беле турду. Самый чайды шорулдата уртап, бардыгын турмуш көрсөтөт, байкагын өмүр күч кетет дегендей, убакыт алга жылган сайын каруудан күч кетип, көз тунарып көп нерсеге көңүл чаппай калат тура. Аттең, баягы атка үзөңгүтөппөй секирип минген кез болгондо эмне? Эми ал кезе кайрылып келбей калды го. Көрсө адам баласы артты карап карыйт тура. Мен эме эстебедим бе? Сиз бул кызыңыздын тушоосун кесип той бергениңизде Сурманбет менен келип конок болгом. Сиз ошондо солтолордо болгон чоң ашка барып келе жатып сиздин үйгө бир өргүгөнбүз. Эме эстебедим бе? Ошол тушоо тойдо сиз улак тарттыргансыз. Биз улактын кызуусуна келгенде шашып ат бастырып кетип калганбыз. Мен сизге ошондо бир кашка ала туяк кунанды көргөзгөн элем. Күлүк чыгат деп. Ошол кунанды эмне кылдыңыз эле? Болуш бүшүркөп. Андан бери канча жыл өттү? Такыр эсимде жок. Ал турсун сиздин келип кеткениңизди да эстей албай турам. Ооба, кызымдын тушоосун кесип улак тарттырганымды билем. Бирок Сурманбет экөөңөрдүн келгениңер такыр эсимде калган жок экен. Кап, ошондо Сурманбет бекер гана шаштырды да. Сиз мен көргөзгөн кунанга анча көңүл бурган эмессиз. Сезгем, ал кунан тапталбай каларын. Күлүк чыкчу аттагы тилек кылат, күлүккө түшсөм деп. Мен ошол түнү эшикке чыксам, сиздин ошол кунан жылкылардын четинде турган экен. Караңгыда ал кунандан мага бир сыр көрүнгөн. Чыгаан тулпар чыкчу аттан эмес. Керек болсо кулунан дагы жөн жылкылар сезденип сыйлап турушат. Анткени жылкы баласы дагы өзлөрүнөн чыга турган чыгандарын сыйлашат. Биз адам баласы деле сыймыгы күчтүү адамды жашыкча сулуу аялзатын тике карай албай тайсалдап калабыз го. Жылкы баласында дагы ошондой касиет бар. Ал мен көргөзгөн кунан чыгаан күлүк чыкмак. Азыр дагы ал аттын үзүрүн көрмөксүз. Жылкы баласы кеминде 20 асыйдан ашык жашка чейин чуркай берет. Кээси айтат 60 асый жылкыда күлүккө түшөт деп. Мен ал сөзгө көп кошула бербейм. Апыртып айткандарга каршы сөз айтып да бекер. Бул сөздү укканда болуштан калып, чынын айтсам ушул кунанды такыр эстей албай жатам. Кап, кээде ушундай бир сапаттар болуп калат. Мен анда сиздин саяпкер экениңизди билген эмес элем да. Сөзгө кемпири кошулду. Баягы казак досум келип, бири карагашка бышты чыкмаатыңды сураганда сен сураганың ошол элеби деп берип жиберген ат болуп жүрбөсүң? Болуш эми гана эстеп. Ооба, ал эсимде. Ал бышты чыкма карат шөмтүрөп эле жылкылардын жанынан чыкпаган же алыс кетпей үйдүн тегерегинде эле жүргөн ат эмес беле? Аны ким ойлоптур күлүк чыгарын? Самый күлө карап, чыгаан алдыны көрө билген, көзгө көрүнүп чыга турган адам дагы абдан жөнөкөй болот. Бул жашоодо баары жөнөкөйлүктөн башталат. Утумуз беле санчы сынчыдагы болот бийге кериле баскан келиндерди, суйкая баскан сулуу кыздарды жактырбай, чагалда куруусунун күйөөсү урушта өлгөн жесирин жактырып алып бергенин. Адамдар дайыма сулуулукка жана көркөмдүккө алданып калабыз. Мисалы күлүк аттарды чубатуудан өткөргөндө көпчүлүк койкоңдоп баскан көркөмдүү аттарды көргөндө ушул ат биринчи чыгып келет деп ойлоп коюшат. Бирок алар ойлогондой болбойт. Такыр башка ат чыгып келет. Кандай ат күлүк экенин мен бир көрүп эле билип койгон жайым бар. Анткени мага аттардын баскан турганы жана кандай кемчилиги бар, таптоодон эмне кемчилик кетип калганы көзүмө көрүнүп эле калат. Бул эми мага улуу жараткан берген өнөр. Кимдин эмнеге шыгы болсо ошого жараша иш кылат эмеспи баса? Сурманбеттей илгертен бери мени теңин албай, менин саяпкердик өнөрүмдү баалабай келет. Ал турсун ал мага ишенбейт. Күлүккө салган аты чыгып келмек, эгер мен таптаган болсом. Анын жакшы күлүк аты бар, бирок ал аттын сырын биле албай жатышат. Күлүк аттын эң алгач туягы калың болгону жакшы. Аттын туягы билинбегени менен эң чоң мааниге ээ. Алыс жакынга чабылган аттар жер тандабайт. Кээде таштак жолдон өтөт, кумдуу жерден, кээде суу кечет. Жолдор тармактуу тоскоолдуктар болот. Анын баарына аттын туягы гана туруштук берет. Бул жагын эске алыш керек. Ооба, кээ бир аттардын өпкөсү көкүрөгүндө болот. Андай аттар алыс жолдон чарчабайт. Бирок туягы жука болсо кантип алыска чуркаганга туруштук бере алат эле. Ушул себептен кандай саяпкер болбосун, алгач аттын туягына маани беришет.
Атты аткылган туягы деп бекер айтылбайт. Ал эми улакка туягы жука атты салса боло берет. Анткени улакта жакын аралык эле чабылып, аттар көп кыйналбайт. Сөз сөзгө уланып, бир топ убакыт өтүп кетти. Качан тасмалга бата тиленип, олтурган орундарынан турган кезде, Нурмат кызды урдуна карап калды. Кыз дагы өзүнүн карап турганын көрө сала, кабагы ушунчалык ачыла түштү. Кыздын жылдыздуу көздөрү жүрөгүн дагы бир жолу козгоп алды. Аттиң, мындай көз карашты эч жерден көрбөсө керек. Бул көз ирмемчилик убакыттын ичинде кандай бактылуулукка туш болду. Мындай учур эч качан кайталанбаса керек. Ушул жагымдуу көз караш өмүр бою көз алдында сакталып каларын дароо сезди. Ордунан турса буту тушалып калгансып, бир орундан жылбай да калды. Жүрөгү тилинде көзү тунарды. Кызды жагымдуу көз караш менен карады эле, ал бул көз карашын байкаган жок. Анткени ал жер карап отурган экен. Аттиң, анын бул турган турпаты баштагыдан миң эсе көзүнө сулуу көрүнүп кетти го чиркен. Кандайдыр бир нерседен үмүт оту пайда болуп, мойнунан байлаган иттей араң сыртка чыкты. Сыртка чыгышса, кечиндеги карыя сынатканы өзү кеп кылган атты минип келип, жаңыдан аттан түшүп жаткан экен. Самый саяпкер атты көргөндө эле жанына дароо жетип барып, ар жагына бир, бир жагына бир чыгып, «Карыя, бул атыңызды тууган бээни эгер жакшы айгыр көздөгөн болсо, бул ат чыгаан тулпар болмок экен. Кап, бир мүчөсү кем болуп калган тура. Караңызчы, башка жаныбардын каны аралашып кеткени. Чиркин, аттын тагдырына балта чаптыр. Бул атты тууган бээ азыр барбы?» Карыя көзүн жалтаңдатып, күнөө кылган кишидей, «Жок. Ал бээни өткөн жылы балам үйлөнгөндө келиндин баш атына берип жиберген эле». Самый башын чайкап, «Кап, чыгаан күлүктү жөн бээ туубайт. Колуңуздан келсе ал бээни кайра алганыңыз оң». Карыя башын чайкап, «Болбой калат го. Берип коюп кайра алганда. Андан көрө ошол бээ тууган ургаачы байтал бар. Ошол байталды көрүп көргүлө анда». Самый көп көңүлсүнбөй, «Макул, эгер убакыт болуп калса барып көрүп кетебиз» деп жооткото сүйлөдү. Иткайнар убакта коктунун кептешине келишти. Ал жерде 5-6 жылкычы 10дон ашык үйүр жылкыны кайрып турушкан экен. Болуш көңүлү жай, жылкычыларга үнүн көтөрүңкү чыгарды. «Эп, бул жер менен жылкыларды чубуртуп айдагыла. Саяпкер сынасын, көрсөткөн жылкыны укурук менен кармаганга даяр болгула» деп буйрук бергенсиде. Жылкылар кой чуурагандай акырын чубап өтүп жатты. Нурмат менен атасы жылкылардан көзүн албай карап турушту. Топураган жылкылардын теңинен көбү өттү. Бирок экөөнөн али үн чыга элек. Болуш баш болгон кишилердин көзү ата менен балада болду. Ал эми экөөнүн көзү чубап өтүп жаткан жылкыларда болуп, ар бир жылкыны сын көз менен карап турушту. Качан баары өтүп болуп калган кезде экөө бир ооздон «Бул өтүп бара жатканды кармагыла» деп катуу кыйкырып жиберишти. Бирок ал эрте жазда туулган, бир жеринде агы жок чылкый кара тай болчу. Шымаланган жигиттер дароо укырык ыргытып, көрсөтүлгөн тайды ал 2 саатта кармашты эле. Самый менен Нурмат тайга жакын келип, кызыгуулары арта, анын болгон дене мүчөсүнө көз жүгүртүп чыгышты да баштарын чайкап, «Кап, бул дагы болбой калды» деп экөө бирдей үшкүрүп жиберишти. Чоң байгеден куру калган адамдай болушуп. Болуш таң калды. Ушунча жылкынын ичинен бири дагы жакпадыбы деп ойлоп, экөөнү суроолуу карады эле Самый. «Болуш, кечирип коюңуз. Бул жылкылардын арасында жакшы жылкылар бар экен. Бирок чыгаан күлүк чыга турганы көзгө чалдыкпады. Ал эки тайдан үмүттөндүк эле. Анын туягы калың болгону менен бир көзү чекир тура. Чекир көздүү жылкылардын кемчилиги болот». Болуш көңүл көтөрүп, «Эй, эч камсанабагыла. Чыгаан күлүк ат тез эле табыла койбойт. Силер жакшы эле аракет кылдыңар, биз көрүп турдук. Көңүлүңөргө толбосо эми башка жылкылар дагы көргүлө. Күлүк ат оңой менен табылса, анда баркы кетип калбайбы? Бирок болуп калышы ажап эмес». Самый кабагы бүркөө, «Кап, сиздин тилегиңиз орундалып, күлүк ат табылып калса гана» сөз ушуну менен үзүлдү. Баары байланып турган аттарын көздөй басышканда Болуш, «Жылкыларды жайытка кайра айдап жеткизип койгула. Баса, сак болгула. Кар жайтымыш, көп алыс айдабагандай болсоңор. Кар жааган кезде кашкыр дагы күч болуп калчу эле». Жылкычылар баштарын ийкеп, үнсүз жооп берген болушуп, аттарына камчы сала дүүрттөткөн бойдон жылкылардын артынан жөнөштү. Жолдо карата эч деле маанилүү сөз учугу чыккан жок. Бир кезде Болуш, «Сынчым» деп Самый саяпкерди карап, «Макул көрсөңүз, сиз мени менен барып жатар конок болуп келбейсизби? Кудамдыкына баралы, ал киши соң көл тарапта турат». Самый жооп бергенге шашылган жок. Аста үрүн чыгарып, «Азыр ал жакка суук түшүп калды го. Ушул суукта дагы соң көлдү байыра алышабы? Жайдын чилдесинде ал жакта денени ичиркентип суук болот. Эгер сиз макул көрсөңүз, азыр андан көрө тоң жакка баралы. Ал жакка кар да жаабайт.
жылқылары да тоо ташқа бышып келет. Болуш, мен сиздин бул сунушуңузга макулмун. Соң көл азыр чынында суук. Бирок кудам аша чаап мактангандай болду эле. Менин жылқылардын четинен карасаңар күлүк чыга турганы бар. Бир гана жылқыны санай турган чыгаан саяпкер жок деп. Мактаган кудамдын айтканы экенби, же жөнгө да мактанышпы билейин дедим эле. Самы эми аргасы жок күлгөн болуп, саяктардын аттары көрөк, кыздары сылуу келет. Кудаңыз мактангандай болуп калышы да толук мүмкүн. Макул көрсөңүз ал жакка жылуучулук да барады. Мен эми сиздин ар бир айткан ишиңизди аткарууга даярмын. Мага сиздин жөнөкөйлүгүңүз абдан жакты. Сизге бир сырды айтайын, ошону аткарыңыз. Кудаңыз менен бир пикирге келип, андан айгыр алыңыз. Же жылкылардын ичинен жакшы бейлерди айырбаштаңыз. Күлүктү бээ тоойт. Же айгыр жакшы болсо, ушунча бейлериңиздин ичинен бирөө жарымы тууп калар. Мен ойго салган үйүрдөгү алиги чаар ал айгыр болду. Ал кеминде 20 асыйдан ашык жаш жашап калгандай сезилди. Айгырыңыз алыстан жакшы таанылганы менен сиди канча мааниге эмес. Алиги 10 үйүргө жакын жылкынын көбү ошол айгырдын тукуму болсо керек. Мен сиздин жылкылардын ичинен бир боз бээге көзүм түштү. Ошол бээни жакшы айгыр көздөсө анык күлүктүүчү бээ экен. Бул сөздү укканда болуш дагы таң калды да бир кезде болгон окуяны эстеди. Оба, самый сынчы айткан айгырды чүйдөн алып келген. Анын зооттугуна кызыгып сатып алып келе жатканда Шамшынын белинен бир карыяга жолукканда ал айткан. Бул айгырды быштырып эле салчу эмекен, ат кылып минген келе жарайт деп. Ошол сөздү укканда ал авышканы жаман көрүп койгон. Антке менен айгыр абдан үйүргө карамдуу, бир дагы үйүрүнөн кулун тайды карышкырга алдырган жок. Баарынан да үйүрүндөгү бир да бээ кысыр калбай жылда төлдөчү. Анын төлү жакшы болгону менен күлүк чыкпасын эми гана сынчынын айткан сөзүнөн улам билип турат. Баягы авышка бекер жерден бул айгырды көрүп, быштырып эле салчу эме экен деп айтканы кулагына шак эле кула түштү да, дагы бир жолу сынчынын алдыны көрө билип айткан сөзүнө баа берди. Качан минген аттарын жай жүрүш менен бастырып кайра үйгө жакын келишкенде, короонун четинде жаткан жүдө тайды көзү чалган саяпкер эмнегедир бир жакшы нерсени көзү чалгансып, атты мамыга байлап, тайды көздөй кадамын алга таштады. Тайдын жүнү самсалаган, энесинин сүтүн тоё эмбегени анын арык турпатынан билинип турду. Саяпкер тиги тайга ыктаганын көргөн, болуш менен бирге жанындагы кишилер дагы таң кала карап калышты. Нурмат атасын ээрчи басып, тайга алдагы жакын келди. Жүдө тай экөөнүн чочуп дагы койгон жок. Жаткан калыбынан козголуп өйдө турду. Ошондо да араң денесин көтөрүп туруп, экөөнү көңүлсүз караган болду. Самый саяпкер тимире алтын таап алган адамдай көзү жайнай түштү да, тайдын маңдайынан сылап ага боор тарткан болду. Качан гана жанына жакын келген болушту карап, болуш, сизге мындан артык күлүктүн кереги эмне? Мына короодо жаткан күлүктү көрбөй алыстан издегенибизди карасаңыз, бул тай эмне? Энесинен эрте ажырады беле? Деп суроолу карады эле болуш жактыра бербей, бул тай сизге жакса алыңыз, бирок бир шарт менен аласыз. Самый таң калып, кандай шарт айтыңыз? Болуш күлө караган калыбында, мага күлүк чыга турган мындан башка жылкы баласын таап бериңиз дагы бул тайды жетелеп кете бериңиз. Самый сүйүнгөнүнөн, макул, мен каршы эмесмин бул шартыңызга. Болуш колун сунуп, биз анда сүйлөштүк. Кааласаңыз бул тайды уулуңуздан жетелетип жибериңиз дагы өзүңүз мага күлүк таап берип анан кетиңиз. Самый бул сунушка макул болуп, мен сиздин сунушка макулмун. Алгач бул тайга анда аз болсо дагы жем жедирип албасак, алыс жолдо кыйналып калышы толук мүмкүн. Болуш айтылган сөзгө макул экенин билгизип, азыр анан эртең менен жолго чыгарда жем жедирип алсын. Анда сүйлөштүк, эми үйгө кирели, деди. Нурматка да тиги тай жагып турган. Уулуңуз жетелеп кетсин деген сөздү укканда ушундай бир сүйүнүп кетти. Тайды өзү сугарып келип, бул жолу болгону 3 кочуш жем берип, качан жемди жеп болгон соң, маңдайкы бетке жетелеп барып, чөбү калыңыраак жерге отко коюп келди. Жүдөгөн тай менен алек болгон Нурматтын жоругуна Нурсулуу таң калды. Жүдөгөн тайды эмне мынча айланчыктап калды деп. Ооба, Нурмат тай менен алек болуп жатып, кызга деле көңүл бурган жок эле. Ага азыр болуштун кызы эмес, күлүк чыга турган тай көбүрөөк кызыктырып жаткан. Анткени ал кыздын биринчиден башы бош эмес экени оюн алагды кылса, экинчиден аны ойлогону менен баары бир ага жетпеси бештен белгилүү иш. Андан көрө бул тайды караганы кызыктуу болуп жатканын өзүнөн башка жан билбейт. Тайдын чөө үзүп жегени, баскан турганы да Нурматтын көз жаздымынан кеткен жок. Бул жолу да атасынын нак саяпкер экенин билди. Анткени сырт келбетинен жүдө көрүнгөнү менен ички турпатынан келечектеги тулпар экени билинип турганы баам салган кишиге анык эле. Ичкери кирип орун алып олтурушканда саяпкерге суроо берилди. Сиз эмне үчүн тиги
сырттагы жүдөгөн тайга кызыгып калдыңыз деп. Саяпкер болуштун айткан сөзүн дагы бышыктап коюш үчүн сөздү алыстан баштады. Бул жалганда адам баласы буттан жаңылбай, тилден жаңылганы абдан кейиштүүш. Болуш бекер гана шашып койду. Бул тайды алып кеткиле деп. Улумдун азыр ал тайдын жанында жүргөнү да бекер эмес. Анын дагы алиги силерге жакпаган, мага жаккан жүдөгөн тайга көңүл имерилип калды. Эми ага эрмек табылды. Бул тай эгер баралына келгенге чейин аман болсо, жакшы күлүк чыгат. Бир кемчилиги бар. Ичегилерине суук тийген же уус сүттү канайынбай калган. Ал жагын өзүбүз оңдоп алабыз. Ал эми мен болушка карыздармын. Себеби убадага турушум керек. Кап, эми аба ырайы бузулбай тура турса экен. Уулум дагы кайдагы сөздү айтып санага салып салды. Жаан каргайланат деп. Аңгыча тасмал четиндегилерге чай коюлуп, алаксып калышты. Суроо кайра берилгенде саамый саяпкер эми болгон иште болгондой кылып айтып бере баштады. Биз адамдар дайыма көркөмдүккө азгырылып келебиз. Кооздук менен сулуулук көздүн көркү болгону менен сапат жагына да көңүл бурганыбыз жакшы жана баам салганыбыз абзел. Колунда бар байлар жана эл бийлеген бийлер аялдалар да дайыма аял затынын сулуулугуна кызыгып алышат да тукумдан аксап калышат. Канчалаган асыл адамдар аялдын сулуулугуна кызыгып алышып, өздөрүндөй асыл чыкчуу балалуу уул албай келишет. Бекер жерден асылдан асыл туулбайт деген кеп айтылып калган эмес. Ошол сымал эле күлүк чыкчуу ат дагы жөн жерден туулбайт. Эгер алиги эшикте турган тайдын сырт келбети көзгө толумдуу болсо, ушул жерде олтургандар баарыңар сурайт элеңер, бул тайдан бир нерсе чыгабы деп. Бирок силер ал тайдын жүдөгөн кейпин көрүп алып, ирээнчип калдыңар дагы бекер жерден чыгаан күлүктөн куру калдыңар. Күлүк чыкчуу жылкы баласынын кулагынын учунан туягынын учуна чейин көрүнүп турат. Билген кишиге башка жылкылардан айырмасы. Буга мисал катары эле алалы. Бардар жашоодо жашаган балага караганда, жетишпеген жашоодо жашаган бала турмушта чыйрак келет. Бул эми турмушта болуп келген көрүнүш. Мен бул тайды тууган бээни көрсөм айтат элем, тайдын эмнеден өксү болгонун. Эми мен бул тай менен өзүм аралашып, чөптү кандай жейт, баскан турганы кандай, өз көзүм менен көрүп байкасам, анын кемчиликтерин даана билип, ошого жараша иш кылам. Азыр болгону сырт келбетин жана күлүк чыга турган сыпаттарын гана байкадым. Бирок тай менин көңүлүмө толду. Буйруса 2 же 3 жылдан кийин көрөсүңөр. Кайсы бир ат чабышта самыйдын күлүгү чыгып келди дегенде силер бизден алып кеттиле деп айтасыңар. Самый алиги тайды ушундай бир берилип мактап айтканы менен ой мүйүз тартып олтургандарды анча кызыктыра алган жок. Угуп олтургандар дале ишине бербеген үчүн жөн гана уккан болушту. Анткени боюн араң кармап турган көтөрүм тайдан эч ким ойлобойт эле анын күлүк чыгарын канчалык мисал келтирип айтты. Бирок күмөн ойдо болуп турушканын сезген Саамый эми сөздү башкага бурду. Тээ илгери хан ормондун убагында сарбагыштар көлгө бугуларга конокко барат. Ошондо Ныязбектин Сууан деген уулу көлдөн Ышан деген киши менен мамиле түзүп, жылдыздары төп келип, дос болуп кайткан экен. Ал кезде ооздон чыккан сөз аткарылып, дос доско берилип мамиле кылышчу экен. Эки дос бири биринин үйүнө келгенде байланбас тай союп коноктоп, ортодо ынтымак абдан күч алат. Анан арадан убакыт өтүп, экөө тең бир убакта уулду болушат. Балдары чоңоюп калган кезде аларды дагы достоштурат. Сууан уулун ээрчитеп, досунун үйүнө келгенде Ышан желенин четинде жаткан сары тайды досунун уулуна, өзүнүн уулуна кара тайды энчилейт. Ырым кылып, кимисинин аты чыгаан чыгар экен деген ойдо. Кийин ошол Адыл Баатырга энчиленген сары тай Аксуур деген тулпар болуп чыга келет. Суандын уулу Адыл Баатыр жоого аттанганда дайыма Аксуурду минип чыгып, дайыма жеңиш менен келип жүрөт. Ал турсун кийин бугу менен сарбагыштын урушунда ошол Аксуурду минип дос менен жекеге чыгып, көл толкусам мен токтотом, мен толкусам ким токтотот деген мырзаны Адыл Баатыр аттан түшүрө саят. Эр жигиттин бир чоң жөлөгү бул минген аты болот. Кийин Ышан абдан катуу өкүнгөн экен. Кап баягы жүдөгөндөй көрүнгөн сары тай тулпар болорун билгенимде уулума эле энчилебейт белем деп. Анын сыңары эр жигиттин минген аты жакшы болсо, жашоодогу жолу дагы жакшы болуп, элге алынат. Болуш, мен сизге айта турган сөзүм бул. Алиги бир көзү чекир тайды өзүңүз ишенген уулуңузга энчилеп берсеңиз болот. Ал тай күлүк болбосо дагы минген адамын талага таштабаган, тала түстөгү жолду өзүнүн шамдагай басыгы менен арбыткан бышык ат болорунда менин күмөнүм жок. Туягы калынганан бул чың эттеринде каруулук жатпайбы? Адам баласы колунан келген ишке кор болсо атаганат, андай иштин ийгилигин берет. Ушул жашка келгени менен саяпкерчилик өнөрдүн ысыгына күйүп, суугуна тоңуп, бул колдон келген иштин убайын тартып, эми гана урматын көрүп жатам. Мындай дегеним алиги тайдын келечегин баскан басыгынан улам билип айттым. Болуш бул сөздү укканда бир кезде атасынан уккан сөздү эстей калып, Саамый жакшы ой менен айткан бул сөзүн туура кабыл алып, сез абдан туура айттыңыз,
Gülük at adamının barkın götürse, basığı jakşat adamdı bara turgan jerine kıynabay alıp barat. Atamma kayttıla, eğer jigittin jeti rızkısı bolot, oşonun biri mingen atı dep. Mingen at jakşı olso talağa kaltırbayt, bunu uzga men koşulam. Siz geçeten beri abdan jüyölü, kulakta kalan sözdördü ayttınız. Makul görsöngüz sizge üy götürüp bireyin. Azın olaq mal urap birem. Jaz gelgende munda gelip jaşabaysızbı? Men sizde surman betten özüm surup alam. Sizdin kadırınızga doo getirbey özümdün sözüm kılıp aytıp köçürüp kelem. Elge el gelip koşulgan jakşı. Elden elding etkeni jaman jışan. Siz gelip elime koşulsanız balkim jaşoğunuz oŋolup kalat çıkar. Karganda emi jakşı giyim giyip, daamdap tamak içseniz durus bolat ele. Mintip aytıp jatkanım, Surmanbet bar bir sizdin kadırınızga jetpeyt. Men aşka bargandan beri baykoğa salıp, anın elge karabaganına bağım saldım. Birok aştı jakşı verip elde oydoğuday tostu. Hay, al jağında gümen oy bolgon jok. Birok al kişinin dağı bir jakşı oy var çıkar. İki günden beri özünün daregine jağımdı söz ukkan samıydan gönülü ösüp, denesi özünü otpay, jüzü nurdanıp turgan. Emi mintip boluş uluk başın keçü kılıp, özünü çakırıp jatkanı çoŋ jetişkendigile. Ansız dere gempiri kakşanıp kalgan. Akırkı gezlerde uşul Surmanbettin ayılından başka ayılga var öyle can saktaylıçı, günümüz ötpöçüdeyi olup uşul jerden getpeye kaldık dep. Samı boluştu tike karap, söz gezeye gelgende, boluş, men sizde Surmanbetten suratpay ele gelsem özüm dile geliverem. 20 jılga çuklu uakıtanın ayılın bayır alıp jaşadım. Birok jarıganım jok. Mintip siz meni ayılınızga gelişimde surangan son, gelbeyim de vaytu men üçün ötü odun olup bolup kılat. Azırınca bul söz uşul jerdele kalsın. Jaz gelip el jaylığa köçkün kезде men munda köçüp келгендей болом. Бул сөздү укканда болуштун жүзүндө жагымдуу жылмаюу пайда болду. Анткени алиге сынчы жактырган тай гүлүк чыгып калса, өзүнүн эле аброю көтөрүлөт. Аны менен бирге гүлүк чыкчу аттарды тандатып минип, эл сыяктуу аш тойлордо гүлүк ат кошуп, элге кадыры сиңет. Уулудагы өнөрдүн эс экенин эске алды. Ушунун баарын ойлоп, саяпкердин пайдасынан башка зыяны жок экенине дароо жүгүртүп, Kupuya oylogan oyun içine saktadı.